Орозбактын сагынбай, сайрап өттү жаңылбай. Эсепсиз акын эреле эми калды табылбай деп. Көркөмдүгү боюнча болсун, Манастын өзү боюнча, көлөмү боюнча болсун, Сагынбайдыкына тең келген Манас жок деп айтсак болот. Санжырасынан баштап, андан калган мурас урпактарына, шакирттерине чейин Берилген көчөсүн карасаңыз, деле кичинекей көчө сыяктуу. Орозбактагы ошо Ормонханга кошулгандан кийин даражасы көтөрүлүп, атактуу болуп, сыйга ээ болуп, кадыр баракка ээ болуп калган экен да. Ушул Чаргынды мечитинде бир 8-9-10 жаштарында 3 кыш же 4 кыш деп айтып Сагынбай дагы ошол жерден билим алган. Талаадан бир кептердей куш көрөт экен. Түшүндө бир аксакал киши келип, мен оозуңа чайна деп туруп, оозума салып ийгенде бадырак сыяктуу даамдуу кум салып кетти жайнаган. Ысык көл уездиндеги Торайгыр болуштугунан Токмок уездиндеги Борукчу болуштугуна Кочкорго көчүп атышат. Түштүктө колдонулган сөздөрдүн баары түндүктө колдонулган. Сөздөр эскилет экен да. Сар тамында 2 айыл 5 кыз, 1 эркек баласы менен турган деген маалымат бар экен да. Оозеки диктеп айтып бератканда Сагынбай кээде токтоп калганда жазып бүткөнчө бук болуп туталанып кетчү деп. Эшенал Арабаев сындаган экен Сагынбай Манасчыны. Саке заман оошку иш болуп турат. Жанагындай жерге отуртуп айдатып атат көп кишилерди кулакка тартып баштаганда. Анын балдары, кыздарын, аттары ким болгон? Чыкса Ыбрайым Абдрахманов астан жолугуп, балам мына атанын ордуна жоготпой сен басат деген ушул деп кучактап куттуктаган экен. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Назарыңыздарда Манас Улуттук Академиясынын Айкөл студиясында Дил маек, башкача айтканда подкаст алып баруучу мен Кыргыйбек Молдожунусов. Бүгүн бизде конокто белгилүү тарыхчы, тарых илимдеринин кандидаты Рыскул Жолдошов агай. Агай, кош келдиңиз. Саламатсыздар. Бүгүнкү берүүбүздө биз Сагынбай Орозбак уулу Манасчы атабыз жөнүндө сөз кылабыз. Тарыхчылардын көз карашында анын өмүр баянын баяндаганга, ачып бергенге, жаңы бир маалыматтар жөнүндө бөлүшкөнгө аракет кылмакчыбыз. Агай, суроо берүүдөн мурда мен сизге бир Сагынбай Орозбаков жөнүндө өзүңүздүн бир пикириңизди уккум келип атат да. Сагынбай Манасчы жөнүндө залкар инсандар, атактуу адамдар аябай жакшы пикирлерин айткан экен. Мисалы, Токтогул кыргыздан мындай Манасчыны эч көргөн эмесмин, эстен таандым десе, Тоголок молда айтыптыр: Орозбактын сагынбай, сайрап өттү жаңылбай, эсепсиз акын эреле эми калды табылбай деп. Алы Токомбаев атактуу жазуучубуз болсо, Сагынбай атактуу Манасчы элдин сүймөнчүлүгү болгон дептир да. Алкул Осмоновдун жазганы дагы абдан баа бергени дагы абдан кызыктуу экен. Сагынбай Орозбаковдуку болбосо, анда калгандары бизди Манас эпосунун күчүнө мынчалык таң калтыра албас эле. Сагынбайдын сөздөрү башкалардыкына келгенде 4 катар үйдөн 1 катар үйгө түшкөндөй ылдыйлап түшөсүң. Өзүбүздү көтөрбөй атканда орус классиктерин жана күн батыш адабияты менен тааныш биз сыяктуу кишилерге Сагынбай Орозбаков да Пушкин, Толстой, Данте, Шекспир сыяктуу таң калтыруучу күч болуп сезилет. Биз орустун улуу чеберлерине баш ийгендей Сагынбайга да баш ийебиз. 20-кылымда Сагынбайдын күчүнө тете акын туулай элек десек жаңылышпайбыз. Ал элдик адабияттын пири катарында сезилет да улуу Гомердин элесиндей көрүнөт дептир Алкул Осмонов. Ал эми белгилүү окумуштуу Манас таануучу Болот Юнусалиев айтыптыр: өз убактысынын эң таланттуу Манасчысы Сагынбай Орозбаков сыяктуу эпостун 3 бөлүмүн тең толук айткан абдан тажрыйбалуу, ашкан таланттуу жумокчулар чанда чыккан. Кыскасы ушул сыяктуу Сагынбай Манасчыга берген баалар көп. Анын окумуштуу Рахматуллин, Ыбрай Абдрахмановдор, ошондой эле казак жазуучусу Мухтар Абазов жана башкалар дагы өздөрүнүн баасын берген экен. Эми айтайын дегеним, агай, сиз бир сөз менен айтканда же тоо этер жерин айтканда же бир нече сүйлөм менен аныктама кылып айтканда Сагынбай Орозбаковго кандай баа берет элеңиз өзүңүздүн пикириңизде? Сагынбай атабыз жөнүндө кеп кылаардан мурун ушу Манас жалпы эле Манасчылар жөнүндө сөз болгондо баягы кыргыз элинде ар түрдүү сөздөр айтыла берет да. Улам байыркыларды укмуш чоң Манасчы болгон, алардан мурункулар чоң Манасчы болгон дегенде баягы бизде фольклордук түшүнүк боюнча ушундай кыргыздар мындай
мактоолорду мыкты айтышат. Бирок эгерде мындай биз реалдуу чындыкка келип токтоло турган болсок, колубуздагы материалдарды карай турган болсок, ушу биздин жеткен ырсаптар толугу менен окуп пайдаланган манасчылардын ичинен Сагынбай Орозбаков эң алдыңкы, эң алыптарынын бири же болбосо эң аста турган инсан деп айтсак болот манасчы катары. Жанагы өзүң окуп кеткен белгилүү адамдардын сөздөрү бекеринен эмес. Сагынбай Орозбаков мындай алганда өзүң билесиң 19-жылдын экинчи жарымында төрөлүп, экинчи жарымда жашап, анан 20-жылдын башында жашап калган киши да бизге белгилүү Сагынбайга чейинки айрым манасчылардын ырлары да бизге жеткен. Мисалы үчүн ошол эле Радлов жазып алган манастын тексти бар бизде. Болбосо баягы Чокон Валиханов ысы көрүлгөндө 1856-58 жылдарда жазып алган манастын текстинен Көкөтөйдүн ашы деген текст бар. Ошондой эле бизде Актан Тыныбектин Семетей деп айтылган бир кол жазмалардын үзүндүлөрү да бар да. Ушунун баарын салыштырып көрсөк, андан тышкары эми Сагынбайдан кийинки 20-жылдагы Залкары Саякбай Каралаев атабыздын андан кийинки чоң манасчылар Шапак Рысмендиев, Тоболок Молду жана башкалардын 40-ка жакын варианты жазылып алган. Ошолордун арасынан алып караганда Сагынбайдын манасына жете деңгээли көркөмдүгү боюнча болсун, манастын өзү боюнча, көлөмү боюнча болсун, Сагынбайдыкына тең келген манас жок деп айтсак болот да. Албетте биз манас эпосун дүйнөдөгү эң мындай чоң эпос деп билебиз да. Ушул эң чоң эпосту 500 миң саптан ашык манас жазылып калган бир варианты. Бул Саякбай Каралаев атабыздыкы. Ал кишиден толук жазылган манас, Семетей, Сейтек деп. Ушунун ичинен Семетей өтө көп көлөмдө жазылган да. Ал эми Сагынбайдан болгону манаста толук бүткен эмес, манастын жарымы жазылган, чоң казатка чейинки гана окуясы жазылган дагы, чоң казаттан кийинки өлгөндө чейинки окуя жазылбай калат. Манастын жарымы жазылган да. Эгерде мындай алып салыштырып карап көрө турган болсок, манастын өзү, Семетейти Сейтеги жок, манастын өзү Сагынбай аксакалдан 180 миң сап жазылып алынган. 180 миң саптан көбүрөөк жазылып алынган. Өзү. Ал эми ошол эле маалда биздин 20-жылдын көмөр деген Саякбай атабыздын манасы 84 миң саптан көбүрөөк. Башка ачыкында 100 миң сап көбүрөөк болот да манастын өзүн салыштырсак. Бул көлөмү боюнча. Анан көркөм деңгээли боюнча жана өзүң айтып кеттиң, көркөм деңгээли ушу бизге жеткен манастардын ичинен манастын ичинен эң көркөмдүүсү, жогорку сапаты жогору турган манас деп айтсак болот да. Башка ачыкында Сагынбайдын манасы бизге мындай эталон манастын эң үлгүсү катары кабыл алсак болот. Демек, манас таануу илиминде болобу, манасты сактап калууда жайылтыда болобу, Сагынбай Орозбаковдун орду абдан чоң, көркөмдүүлүгү боюнча абдан көп көлөмдө андан манас жазылып калгандыгы эле эмне деген бир чоң мурас да бизге. Агай, анда ошо сизди мен абдан атактуу тарыхчы катары, тарыхтан Кыргызстандын тарыхы байыркы доор болобу, орто кылымдар болобу, соңку тарых болобу, бүт жагынан өзүңүздүн көз карашыңыз бар адис катары билемин. Ошондой эле дүйнө тарыхынан дагы окутуп көп студенттерди тарбиялап чыгарып атасыз. Айтайын дегеним, сиз менен тарыхтын ошондой эле манас менен тарых байланышы болобу же манас эпосунун өзү жөнүндө болобу сүйлөшө берсек абдан көп сөздөр чыгат. Бирок бүгүнкү көрсөтүштө биз Сагынбай Орозбаков уулунун өмүр баянына эле токтололу деп ошону максат кылып турам да. Анда агай ушу Сагынбай Орозбаков уулунун өмүр баянын бүгүн жакшы ачып берсеңиз, анын ошо санжырасынан баштап, андан калган мурас урпактарына, шакирттерине чейин ушундай бир суроолорду бермекчимин. Анда агай башында сурайын дегеним, ушу Сагынбай Орозбаков уулунун санжырасы, уруусу ким, кайсы уруудан болгон, анын жети атасы, анын атасы Орозбактагы атактуу киши болгон экен. Ушулар жөнүндө бир кеп кылып берсеңиз. Мен ушу Сагынбай чоң атанын ата теги өмүр баян жөнүндө кеп кылуудан мурун мен ушу Сагынбай Орозбаков атабыздын азыркы мезгилдеги анын чыгармасынын абалы жөнүндө айткым келип атат да. Сагынбай Орозбаков атабыздан жана мен айткандай 180 миң саптан ашык манасы кол жазма түрүндө жазылып алып, ал
Илимдер академиясынын кол жазмалар фондусунда сакталып турат. Ал өзүнчө академиялык басылма болуп да чыккан. Бирок эмнегедир ушу Сагынбай чоң ата жөнүндө мындай массалык пропагандалоо иштеринде артта калып бараткан сыйта. Сагынбай жөнүндө көп эскерүүлөр жок. Же болбосо берилген көчөсүн карасаңыз деле кичинекей көчө сыяктуу. Мунун себеби анын артында калган урпактары мындай атактуу бизнесмен же болбосо мамлекеттик коомдук ишмер адамдар жок болгондуктан ушу Сагынбайдын мурасы уламдан улам мындай артта экинчи планда калып артта калган тургандыгын айткым келет да. Себеби мен муну айтып аткан себебим ушу мен Сагынбай чоң атанын урпактары менен туугандары менен түздөн түз байланышым бар адам катары. Сагынбай чоң атанын атасы илгери Ормонханга жигит болуп келгенден баштап ошо Ормонханга жигит болуп калып, анан ошол жерде Ормонхандын тукумдарынын арасында туруп бүгүнкү күнгө чейин ошолордун арасында ражалуу болуп тууган катары жүрөт. Сагынбай атабыз өзү Ормонхандын небере чөбөрө кызын алып үйлөнүп, бир чети жездүү болсо анын балдары Ормонхандын урпактарын таекедеп ушундай туугандык байланыштары бар. Анан ошондон улам мен ушу Сагынбай ата жөнүндө кээде ойлонгондо ал жөнүндө изилдөөлөр мындай бар, бирок мындай кеңири массага жеткен маалымат каражаттарда азыраак чагылгандыгын айткым келип атат да. Бул бир. Эми өзүң сурап калдың. Эң биринчи кезекте Сагынбай чоң атанын уруусу ким, ата теги кандай болгон деп атпайсыңбы? Бул жерде эң биринчи кезекте Сагынбай Оразбаков атабыз бул жумгалдык чекир саяк урусунан болот. Саяк урус, чекир саяк урусунан болот. Чекир саяктын Курмангожо тукумунан Мойнок деген уругунан чыккан. Өзүң билесиң, Санжиран чекир саяк 3 куртканан түгөл деп экиге бөлүнөт. Түгөлдүн байбичеси Жараштын балдарын Жараш тукуму, экинчи аял Осмондун балдарын Осмон тукуму, ал эми үчүнчү аялынан тараган балдарды Маңгыт деп, Маңгыттан Курмангожо тарайт. Курмангожонун бир уулу Мойнок. Ушу Мойноктон Өмүрбек Манас деген 2 баласы болгон. Ошо Манас деген баласынан Сагынбай чоң атанын уругу тарайт. Сагынбай Манастын 7 атасынын бирөөсү аты да Манас болгону кызык болуп атат. Анан Сагынбай ата бабаларынын жөнүндө болгондо Манас тукумунан чыгат да. Эми ошол урудан чыккан Сагынбайдын чоң атасы Акжол деген киши болгон экен. Акжол деген киши болуп, ал 7 эркек баласы болгон экен. Ошол 7 эркек баласынын 3-өөнүн аты белгилүү, 4-өөнүсүнүн белгисиз. Эң улуусу баласы, эң улуу ушу балдардын ичинен улуусу Орозой болгон экен. Экинчи Акеша, анан эң кичүү баласы Козбек деген 3 баласынын аты белгилүү да. Калгандары белгисиз. Ушул 19-жылдын биринчи жарымында баягы көчмөнчүлүк маалда майдорулар ар кандай шылтоолор менен бири-бирине кол салышып мындай чабып алуу деген, бармата деген иштер болгондо, ошондой бир окуялардын биринде Кызарттын белиндеги ушул Мойноктун тукумдарына кол салып, анан Акеша ошо аялы менен 7 баласы менен ошо Суусамырлык, Күчбөк сыяктарына колго түшүп кеттир. Ошондо Акжол жаш өтүп калган киши экен, анан улуу баласы Орозой ер жеткен маал экен. Анан Орозой биртикке жүргөндөн кийин ал жерден кой, мен бул жерде жүрө бергенде болбойт, туугандарыма кетем деп Кызарт тарапка кайра өзү келе берген экен, бир туугандарын таштап коюп. Акжол чоң атасы ошол жумгалда каза болгон экен. Орозой Кызартка келгенден кийин ал жерден 2 ак сууга Орозой барып, Ормонханга баргандан кийин айтып, ушундай окуя болду деп. Анан Ормонхан өзүнө жигит кылып алып калып, Ормонхандын белгилүү бир жигиттеринен жылкычысы болуп калган экен да Орозой. Ормонхан ал маалда кыштаган жери ысып көлдүн 2 ак суу, азыркы жанагы Кырчын, Капчыгайын кыштоо кылып турган экен. Ушул окуядан кийин Орозойдун иси Акеша. Бул Акеша Сагынбайдын атасы. Орозбактын өз аты. Өзүнүн аты. Акеша ушул тияктан Суусамырдан аял алып, бир балалуу болуп калгандан жылкы кайтарчу экен. Жылкы кайтарып жүрүп үйүнө келсе, жанагы ошол жылкысын кайтарган байы каза болуп калып, анын 3-4 баласы бар экен. Ошолор мүлктөрүн бөлүшүп, анан Акешаны мен алам деп талашкан экен да. Анан ошондо жылкыдан келсе, кошуна аялдар айткан экен: "Ой, Орозой, сенин кулдугуң билинип калды. Сени тиги кожоюндун балдары талашып, мен алам деп аябай талашты. Сен башың баары ачык эмес эле кул бойдон калдың" дегенден Акеш ошондо
ызаланып үйүнө келип анан аялына айтып, мен бул жерде өмүр бою кул болуп, тукумума чейин кул болуп жүрбөй, мен кетейин деп бешиктеги баласын өп, анан эми силер аман болсо өзүңөрдүн жашооңорду көрөсүңөр деп анан ошо суу самбырдан качып чыккан экен. Качып келгенден кийин эле ошол беттегени Орозой агасы болуптур. Ормондун жанындагы Орозойго качып келген экен дагы. Орозой агасына келгенден кийин анан Ормонго барып жолугуп, анан Ормон аны дагы алып калган экен. Анан Ормон хан сураган экен, атың ким деп. Анан атым Акешел десе, атың кыргыздыкына окшогон башкача ат экен. Сен мындан кийин Орозойдун Орозбак бол деп. Орозбакты деген наамды Ормон хан бериптир да. Кийинки коюлган ат экен да. Ошо анан кийин ошондон кийин Ормон хан айткандан кийин элдин баары аны Орозбак деп Орозбакты аталып кеткен экен. Ошентип Сагынбайдын чоң атасы Ак жолдон Орозбакты Ормон ханга дегенде жигит болуп жүрүп, анан өзү тың жигит экен, жигит башчылыгына чейин жеткен экен. Анан өнөтпөс болгон экен, Керней, Сурнай, анан чоордо өтө мыкты ойногон экен. Кийин ошо Ормон хан аттанып эки жакка чыкканда Керней тарттырып, анан Ормондун жеке жанында жүргөн кернейчиси болуп калган. Орозбакты Ормондун кернейчиси деп атагы чыккан. Жанагы Кенесары Касым уулу Кыргызга кол салып келгенде Ормон хан Ысыкөлдөн келип чүйгө түшкөндө, ошо Кенесарыга келгенде адегенде Орозбактын кернейи менен тартып келгендиги, казактардын жүрөгүн үчүн алгандыгы, Кенесарынын кыргыздын бул эмнеси сыйырча мөөрөгөн десе, казактын даткалары жооп бергени, кыргыздын чабагы менен чарпышып аттың эле, эми жаян эмегел деген сөздөр санжырады. Бул жөнүндө Бөлөк Солтанович да жазат. Ушундай. Ошол киши ушул Сагынбайдын өзүнүн атасы болгон да. Ал Сагынбай эндин атасы Орозбакты Ормондун айылында Ормон менен жүрүп, ошо Ормон уулу болуп, Орозой деле Орозбак деле ошо Ормон уулунун ичинде алардын бир тууганы катары ошондон баштап алар Сары Баш урусунун ичинде Ормон үйлөш менен чогуу бир айыл болуп жашап алган да. Эми Ормон хан келген Орозбакты үйлөндүрүп, ушу Ормон хандын айылында жүргөн азыктардан алган экен. Азык, таякелери азык урусунан болгон. Ат башылык азыктар деп коет го. Ал кезде ат башка бара элек. Ал кезде Ормон хандын Ысыкөлдүн түндүгүндө жашаган азыктардан болгон. Ушу апасы азыктын кызы болуп, анан булар бир нече балалуу болгон экен, бирок ушу балдары токтобой жүрүп, Орозбакты эки уул, эки кызды болгон. Улуу баласы Алишер деген улуусу болгон. Бул Сагынбайдан 5 жаштай улуу болгон. Бул жолу менен 1862-жылдар туулган. Андан башка эжекеси болгон. Орозбактын Орозбак Байдөлөт деген эжекеси болгон. Анан үчүнчүсү Сагынбай, баягы бала ортодон балдар чарчап токтобой атып, атын ушу Сагынбай деп койгон экен. Анан чыйкы бир карындаш болгон. Ошентип Орозбактын тирүү алган 2 уул, 2 кызы болгон. 2 уул, 2 кызы болгон экен да. Анан бул жерде Алмалда орус келгенге чейинки заман болгон да. Орусга келгенге чейинки заманда 90-жылдын 50-жылдары, 60-жылдары. Тиги Сагынбай төрөлгөнгө чейин. Негизинен Ормон хандын сарбагыштары негизи Ысыкөлдө турушканда, Ормон хан өзү азыркы чоң Аксу, Кичи Аксу деп азыркылар Киргоровка, Семеновка, Капчыгай деп атпайбы, ошол чоң Аксу, анан Кичи Аксу деген өзүнүн тарыхый атабы. Эки Аксунун туруп, ошо Байсорун менен эки Аксунун ортосунда кыштап, жайкысын Челек жайлоосуна жайлаган. Челек азыр Казакстанга өтүп кетти. Алматы тарапта тоолорго. Ошонун үстүндө жайлоо Челек, аты Челек деп Казакстанга өтүп кетти. Ошол Челек жайлоосун жайлап турган. Ал эми Сарыбагыштын экинчи бөлүгүн анын улуу баласы Үмөталы башкарып, Үмөталынын кыштоосу азыркы Чоң Сарай деген жерде, ошо жерде тегерек. Кайсы жер болуп калат ага Чоң Сарай? Чоң Сарай Ысыкөлдүн түндүгү. Сарой. Чоң Сарай. Анан бери жагында Өрнөк деген айыл бар, ошонун түндүгүндө Тегерек деген жерде туруп, кыштап ошо жерде жайкысын Көгөйрөктүн башын жайлашкан экен. Ал эми 3-чү бөлүгүн болсо Ормон хандын 3-чү уулу, эми 2-чи уулу Чаргын деген уулу башкарып, анын турган жери азыркы Чырпыктуу суусунун бою болуп, Ысыкөлдүн берки башы болуп, Чырпыкты менен Торай кырдын ортосунда. Анан жайкысын ошо Көгөйрөктүн орто белин жайлап ушундай болуп сарбагыштар турушкан экен да. Ушул жерлерде Сагынбайдын атасы, апасы, энеси ушул жерде ошолордо жашап жүрүшкөн. Анан өзүң билесиң, орус келди, Ормон хан өлдү.
орус империясы Кыргызстанды басып алып аткан маалда ошо орустарга каршы ормондун уул балдары каршы чыгышты дагы Үмөталы баш болгон Ысык көлдөгү сарбагычтар орустарга каршы тургандыктан орустардан аскери Ысык көлгө түшкөндө 1862 жылдын 61 жылдын аягында 62 башында Ысык көлдөн нарын тарапка кетишкен. А дегенде Башыга чейин сүрүлүп барышат. Карагыжуур, Кочкор, анан Соңкөл тарапка барып, анан кийин Ат башыга барды. Негизи Ысык көлдөн кетиши, эгер тактап айтатын болсоң, капитан, штабс капитан 63 жыл деп коюшат. ал тарыхта 63 дейт, бирок тарыхый даректерге токтолсок, 1860 жылы ушул биринчи жолу орус отряды штабс капитан Вениковдун жетекчилиги астында жазалоочу отряд катары Ысык көлгө келген. Ошол маалда Төрөгөлдү бугулардын колуна түшүп калып, ошо Төрөгөлдүн алып кетүү максатында. Бирок ага чейин Үмөталы бугу уруулардын баштары менен сүйлөшүп, келишим кылып, анан Төрөгөлдүн бошотуп, анын ордуна бугулардын 2 баатыр адам берип, Энтери деген анан дагы бир баатырын алмашып, анан мындан ары тынчтык келишимге туурасы 60 жылдын башында көчкөн Ысык көлдөн. Бирок Ысык көлдөн сарбагыч толук көчкөн эмес, айрым топторун калтырып кеткен. Мисалы үчүн Надырбек деп Калыгул Байуулу, анан ормондун агасы болгон Субанын уулу Адылдарды калтырып кеткен. Өзүнө караштуу Үмөталынын туугандары көчкөн экен да. Эли ошо көчүп кеткен. Ошол көчкөн элдин курамында орозбактылар да болуп, булар аягы барып Ат башыга чейин барып, башы Ат башы арпа менен жазыга чейин, аягы болсо Кашкарга чейинки тоолорду көчүп конушуп, ошол жердеги кербендерди, элдерди көзөмөлдөшүп, ошондой орустарга каршылык көрсөтүп турган. Өзүң билесиң, Үмөталы 63 жылдан деп өзүң айтканда 60 жылда тарыхый китептерде жазылып жатат, 67 жылга чейин каршылык көрсөткөн деп. Анын кол астында Северсовдун жазганы боюнча 5000 түтүн эмеси букарасы бар деп жазылат. Анын 1000 түтүнү өзүнүн иниси Чаргынга баш ийген бөлүктү айтылат. Ал эми 1000 түтүнү болсо Чоро саяктары, Акталабалык Чоро саяктардын манабы Осмон датка Тайлак уулуна тиешелүү деп, ошону менен 2000 кеткенде 3000 түтүнү Үмөталынын өзүнө тиешелүү адам болуп, жалпы жонунан 5000 түтүн адам орустарга каршылык кылып турган. Демек агай, сиздин айтканыңыз боюнча, жанагы 67 жылга чейин Үмөталы орустар менен согушуп, Ат башыга чейин сүрүлүп барып, кайра көлгө келген убактарында Сагынбайдын атасы Орозбак дагы алар менен чогуу ошол жака чейин көчүп барып келген. Белек Солтоновдун жазганы бар экен, менин ата-энем дагы ошол жака чейин Какшалдан ары Ашканга чейин барып келген экен депчи. Анан ошондон келгенден кийин Сагынбай төрөлгөн болуп атат да. Анткени өмүр баяндарына Сагынбай Орозбак уулу Ысык көлүнүн күнгөйүндөгү Кабырга деген жерде туулган дешет. Демек бул 67 жылы же 68 жылы Үмөталы кайра орустарга багынып көлгө келгенден кийин кошанын аталары дагы ата-энеси да кошо келип, анан Сагынбай төрөлгөн экен да. Так ошондой туура айттың аябай. Ошо Орозбакты Үмөталы Ормон уулу оруска багынды деп 67 жылы Северсовго оттук суусун жанан деген нарындан жолуккандан кийин бир баласын, Акташ деген баласын Северсовго кошуп, верный чебине жиберип, мен орустардан эчтеке сурабайм, толук баш ийдим деп туруп, мөөрүн анан ак кагазын берип, кандай десеңер макулмун деп. Анан бир гана суроом бар деген, мени кайра ата конушумду кайтаргыла, Ысык көлүнүн түндүгүнө жибергиле деп. Бир эле суроом ушул деп. Ошондон кийин орустардын чечими боюнча 67 жылдын күзүндө Үмөталынын эли нарындан Ысык көлүнүн түндүгүнө көчүп келген. Эми ал мезгилде тарыхый кырдаалды билесиң, Үмөталы 62 жылы көлдөн кеткенден кийин орустар бул жерге 60 жылдан баштап активдүү кире баштаганда, текестеги бугу анан саяк урууларынын жарымын көчүп келе баштагандагы көлдүн мурунку сарбагычтар элеген Өрүктүдөн баштап тиги Чолпон атага чейинки жерин саяк уруулары отукташып калган. Ошондуктан орустар кандай кылабыз деп чечим чыгарганда Чолпон атадан Тор айгырга чейинки жерди сарбагычтарга кайтарып берген. Ошол жерге. Анан ошол 67 жылдын күзүндөн барып, ал жерде документтерде жүрөт, ушу
барган сарбаштарды сарбаштардын башында Сейилхан Ормон уулу, анан тиги Надырбектерди Ормонхандын баласы Сейилхан атактуу комузчу болгон деп айтып жүрдүңүз. ошол Сейилхан. Анан тиги Калыгулдун уулу Күнтуган экөө жетектеп келди деген маалыматтар бар. Мына ошондон баштап ошол келип келген жылы Сагынбай төрөлгөн. Ысык көлдүн Чырпыкты деген суусу бар, Чырпыкты айылы барго. Ошонун үстүндө Кабырга деген жайлоо бар. Ушул Кабырга мурдатан эле Ормондун экинчи уулу Чаргындын жери болгон. Ошо Чаргындын ичинде болгон. Чаргын менен айылдаш болгон да. Ошо Чаргын менен айылдаш болуп, Чаргындын айылында жайлоодо ошо эме кыштоосунда Кабырга деген жерде Сагынбай жак дүйнөгө келген. Ата энеси ортодон көп балдар чарчап калгандыктан ошо атын ырымдап, бала көрбөй жүрүп сагындырып келди деп анын атын Сагынбай коюшкан. Агай, Орозбак жөнүндө, Орозбактын тагдыры жөнүндө жогоруда айтып өттүңүз. Баягы ар кандай уруу аралык чабыштарда туткун болуп, анан кийин Сарбаш урусуна келгенден кийин Ормонханын талантын баалап, анын даражасын көтөргөн экен дегендейчи. Ошого байланыштуу бир маалымат бар экен да. Кийин Сагынбай жетим калат экен да, анан Токмокко барганда анын бир абышка тосуп алып, сен Орозбак кернейчинин уулу турбайсыңбы? Сенин атаңдын жакшылыгын мен чоң көргөнмүн. Орус айыл түшө элек убак эле. Жес чочмур Манде батыр жылкымды алып кетип, мен жөө тентиреп артынан барганда сенин атаң жылкымды кайта алып берген деп ушундай да бир окуялар айтылат экен да тарыхта. Демек, Орозбактагы ошо Ормонханга кошулгандан кийин ушундай даражасы көтөрүлүп, атактуу болуп, сыйга ээ болуп, кадыр баракка ээ болуп калган экен да. Анан агай, Сагынбайдын балалыгы бул 10 жашында же 12-13 жашында атасы, ата энеси тең ажырап жетим өскөн деп коюшат. Алишер агасы, сиз айткан эжеси. Анан Сагынбайдын устаттары кимдерден сабак алган, анын билими молдолордон сабак алганбы? Ушулар боюнча айтып берсеңиз. Кыргызбек, мен айткым келип атат, ушул күнгө чейин ушу Сагынбайдын өмүрүнүн таржымалын толук иликтеп мындай эч ким тагдагана жазган эмес да. Документ изилдөө жагынан бул баардыгы тең жанагы осмосөз, андан божомол менен жазылган өмүр баян. Анан тиги көбүнчө мындай атайын иликтөө болгон эмес. Ошондон Сагынбай Орозбак уулунун өмүр баяны дагы иликтөө алда турат. Бирок биз эми баягы тарыхчы катары билебиз да, өзүң да билесиң. Архивдик документтерге кызыгып жүрөсүң дагы. Ошо архивдик документтер биринчи кезекте. Анан экинчиден жанагы эл басында калган санжалак сөздөр бар. Анан менин дагы бир өзгөчө булагым бул менин Сагынбай менин айылдашым болгондуктан, Сагынбай бизге жезде болгондуктан менин чоң атам Ыбыш Черикбай уулу Чаргындын небереси. Ошол Сагынбай менен кошо жүрүп, Сагынбайдан кичүү болгон, бирок Сагынбай менен чогуу жүрүп, Сагынбайдын кайниси болгон, жакын. Анан ошол кишини мен ошондо сиздин чоң атаңыз Ыбыш Сагынбай Манасчы менен тең туш болуп атат. Тең кичүү болгон. Кичүү бирок чогуу жашаган, кайнеси болуп калган. Анан бир айылда жүрүп, анан Сагынбай чоң ата менен ар кандай чогуу жүрүп, бир айылда жүрүп, бир тууган кайниси болгондо ошондо. Жок, бир тууган эмес. Эки ата, үч ата өткөн кайниси болгон. Анан мен ошо Ыбыш чоң атам мен 10 класс окуп атканда дүйнөдөн өттү, 90 жашында. Анан мен ал кишинин кичинекей кезинен айткан сөздөрүн көп эле уктум. Анан ушу ал киши дагы андан башка биздин башка аталар деле сүйлөшкөндө, Сагынбай чоң ата жөнүндө айтканда көп маалыматтарды уккам да. Ушулардын баарын эгер салыштырып көрсө, Сагынбай чоң атанын азыркы биографиясы, өмүр баяны толуктуулар өтө эле көп кириш керек да. Тактоо киргизиш керек, толуктоо киргизиш керек, тереңдеп изилдетиш керек. Сагынбай кичүү баласы болгондуктан Орозбак ушу баламды эртерээк көзү тирүүсүндө үйлөнтөм деп жашым айтканда 12 жашында ошентип айтып коюшат. Жетим деп атпайсың, жетим 12 жашка чыкканда үйлөндүрүптүр. 12 жашында аял алып бериптир. Баласы 12 жашка чыкканда, балага жетти 13кө барганда. Анан ошол Сагынбай эрте үйлөнүп, ушу Ысык көлдө турганда. Анан аялы ал аял төрөп, ошо төрөттөн бала кызы төрөгөн, кызы дагы аялда каза болуп калыптыр. Ошо бири Сагынбайдын биринчи үйлөнгөн аялы. Өспүрүм кезинде биринчи үйлөнгөн аялы. Жаңы үйлөнгөн аял каза болуп калган экен. Ошо төрөттөн каза болуптур да. Бала да калган эмес демек. Биринчи аялдан. Анан ошондан кийин
Өзүң билесиң, 1881 жылы Россия империясы менен Кытай империясынын ортосунда келишим болуп, Кулжада, анан кийин акыры Санкт-Петербург келишим боюнча чек араларды тактап, азыркы жана Тоонун кырынан алып Кыргызстандын жерлерин Кытайга өткөрүп берип, айрым Кытайдагы башка жерлерди орустар алган келишим болгон да. Ошондо ошол келишим боюнча Амур дарыясынын түндүк тарабында Кытайдын жерин Кытайлар Россияга берип, орустар болсо Кулжадан тартып, Текес, Иленин аймагын орустарга өткөрүп бергенде, ошол жерде жашаган Текестеги кыргыздарды биздин букарабызды анан көчүргөн да Кыргызстанга. Көлгө ал жерде негизинен арык тукуму, бугун арык тукуму, анан Саяк Шыкмаматтардын жарымы, анан Тыным Сейиттерден бир аз анан бугулар болгон. Ушуларды көчүргөн, анан Сарт калмактар болгон, алар менен кошо келген. Ушул 81-жылкы жер көчүрүүдө аларды Ысык көлгө алып келгенде жер тартыш болуп, анан жана Чолпон Атадан Торайгырга чейин Торайгыр болуштугу деген болушту жашап турган Сарбагыштарды, башка жактан Ормон хандын урпактарын жерге которткон. Сарбагыштардын көбү ушул маалда Кочкордо, анан нарын тарапта болгондуктан Кочкордо 2 болуштук болгон. Эсенгулга тиеши эле. Тиги Борукчу болуштугу, анан жоон арык болуштугу. 2. Ал эми Кочкордун күн батыштары болсо темир болот болуштугу болгон да. Ушул Кочкордо туугандарына көчүрөбүз деп чечим чыгарып, 81-жылы көчүргөн. Ошондо ата энеси тирүү болгонбу? 1881-жылга чейин ата энеси ушу көчпөй өлүп, атасы апасы да бир жылда өлгөн дейт, катары өтүп кеткен экен экөөтөн. Анан ошол сөөгү Ысык көлгө коюлган, азыркы Чырпыктынын жогору жагына коюлган деген маалыматтарды айтышчу. Анан ошолдон баштап Сагынбай агасы Алишердин колунда калат да. Эми Ысык көлдөгү Сарбагыш уруусунун өкүлдөрүн, башка жактан Ормон хандын урпактары турган бөлүгүн Кочкорго көчүргөн чечим чыкканда, бул дагы кадимкидей эле күчкө салуу болгондуктан алар нааразы болушкан дагы. Айрымдары биз Кочкорго кетпейбиз, биз ошол Ысык көлдү ашып барып, кеминдеги, чоң кеминдеги Сарбагыш болуштугуна кошулабыз деп, Тынайлыга кошулабыз деп, бир 50 түтүнөн ашык Сарбагыштар, Ормон хан тукумдары, тиги чоң кеминге кетишкен. Калган бөлүгү болсо Кочкорго келишкен. Азыр ага дагы кайрылабыз. Жок. Ага чейинки, бул ошого чейинки Сагынбай Манасчынын Манас айта баштаган убагы ага чейин башталган. Анан ошого байланыштуу бир суроом бар да. Окумуштуу Калим Рахматуллин айтыптыр. Сагынбай ошо чоң баш Нармантай, Тыныбек Манасчы, Найманбайлардан, Келдибектерден угуп Манас үйрөнгөн десе, Белек Солтоноев Сагынбайды анык Тыныбектин шакири деп айтууга болот дептир да. Эми ушул боюнча Сагынбай Манасчы кайсы Манасчыдан, кайсы Манасчылардан таалим алган? Анан дагы бир суроо. Биз Сагынбай Манасчы Манасты эң барынан көп айткан Манасчы катары билебиз. Андан Сейтек Семетей жазылбай калды, бирок Манас эле эң барынан көп. Сагынбайдан мурунку Манасчылар, Сагынбайдан дагы күчтүү көп айткан Манасчылар болгонбу? Ал Манасчылар жөнүндө изилдөөлөр боюнча дагы бир айтып кетсеңиз. Сагынбай чоң атанын балалык кези жөнүндө кеп кыла турган болсок, ушул 1867-жылы туулгандан кийин ал ошо Ормон хандын айылында чоңоюп, Ормон хан өлгөндөн кийин Үмөт алыны менен Чаргын деген баласын, негизинен Орозбакты Чаргын деген уулун айылдаш болгон. Ошо Чаргындын айылында. Анан бул айылдарга көптөгөн адамдар келген, бай саясатты сүйлөгөн кишилер болушу мүмкүн, таланттуу адамдар болгон. Ормон хандын тегерегинде негизи белгилүү чоң таланттар кармалган, Манасчыларды алып жүргөн. Бала кезинен эле ошондон Сагынбай аябай сөзмөр, көп билген адамдардын чөйрөсүндө чоңойгон. Анан чөйрө калыптандырган. Ошо чөйрөдө. Анан экинчиден Сагынбай бала кезинде эле ошол Ормон хандын экинчи баласы Чаргын тиги Оруска кайра келип 67-жылы Чырпыкка келгенден ошол жерге чоң, ушу түндүк Кыргызстанда болсо керек менин оюмча, алгачкы бир чоң мечит курдурган. Ким? Чаргын. Чаргындын мечити деп ошол Чырпык. Бул ошо 70-жылдары болуп калды. 70-жылдары. Чаргындын мечити деп ошол Чырпык суусунун боюнда туруп, бул мечит 1930-жылдарга, согушка чейин элдер пайдаланып жүргөндүгү жөнүндө маалыматтарды
1952 жылкы этнография экспедицияда ошон жетиктип барган Нуровду жазып калтырган. Чаргынды мечити кийин Совет бийлигинин баягы таасири менен такалангандыгын айтып, ушул мечит болгондуктан ал жерде мечитте молдолор болуп, балдарды окутушкан. Ушул Чаргынды мечитинде бир 8, 9, 10 жаштарында 3 кыш же 4 кыш деп айтышчу. Мен азыр эсимден чыгып, 3-4 кыш ошол Сагынбай дагы ошол жерден билим алган. Ошол билим алып, ал киши Куран окуганга түшкөн экен, окуп калган экен. Бирок баягы эски маалда жанагындай жазуу каражаты аз болгондуктан, калем саап, кагаз болгондуктан жазганы начар жазчу дейт. Жазган жагын жакшы өздөштүрүп. Жакшы жаза албаган эмес экен, бирок мындай окуганды окуп, шарел окуп, анан көбүнчө ошол араб тамгасы менен жазган кыргыз тилиндеги, татар тилиндеги маалыматтарды окуп биле алчу экен. Ошондой билим алат да. Анан ошол маалдан баштап эле 7-8 жаштан баштап эле ушул жанагындай молдодон, айылдык молдодон билим алгандан кийин ошол маалда анын өнөрү көбөйүп, ар түрдүү ырларды ырдап, кошокторду кошуп, жанагы ошол маалда кошок аябай мындай элге кеңири тараган жанр болгон экен. Өлгөн адамдарга арнап, аялдарга атайын кошок жазып берип, ушинтип атагы чыгып жүргөн экен да. Анан ошолдой болуп өзүнүн таланты жана кыз оюндарда барып ырдашчу экен. Үнү да коңур, анан кубулжуган жакшы үнү болгон дейт. Анан ошол өспүрүм маалында Сагынбайдын анын агасы Алишер манас айтчу экен. Эң биринчи ушу манасты угуп ээрчиген анын устаты катары Алишер агасын айтсак болот да. Алишерди ушу Алишерден угуп манас айткан экен. Анан ошо аксакалдар айтып калчу эле. Сагынбай кой кайтарып жүргөн талаага жатып алып, койдун артында жүрүп, анан үнүн күпүлдөтүп кадимкидей манас айта берчү экен да. Ар кайсы талаада эң жерге отуруп алып манасты ырдап айтчу экен. Анан бир күнү Алишер Сагынбайды караса, жок, койлорун кетиш деп атты. Анан Сагынбай эмне койлорду кармагат деп, күүгүм кирейин деп калган балда издеп барса, чоң таштын түбүнө отуруп алып, манасты Сагынбай манасты ырдап аткан экен. Анан Алишер токтоп калып тынчап отурган экен да, эмне деп айтат. Анан кадимки чоң манасчылар куулжутуп, баягы корап айтып атканын угуп туруп, анан ошондон кийин Сагынбайды эшиткенде болду. Мындай мен манас айтпам, манасчылык сак өткөн экен. Сен менден жакшы айтат экенсиң. Болду, сен мына манас айт деп. Ага ушуну башкача да айтып коюшат го. Сагынбай 10 чакты жашында деп, анан ал талаадан бир кептердей куш көрөт экен. Ал эме дегенде уламыш бар. Анан агасын айтса, агасы ишенбей коюптур деген. Ал эме ал дагы жанагы аян деп атпайбы, ал аян. Негизи ушу Алишер алгачкы окутуучу болгондо, эми манас айтып калганын жанагы өзүң айтып аткан аян берүү деп коет го кыргызда. Ошо ал аян берүү дегенде муну мен өзүм чоң атаман уккам. Сакем манас айтканда кантип айтып калдың деп сураганда, мен бала кезде кой кайтап жүргөндө талаадан бир кептерден кичинекей куш болуп, анан жаныма кол алып, мен эмне десем ошо сөздү кайталай бер деп. Анан бул эмне болгон куш десем, бул эмне болгон куш деп айт деп, ушундай. Анан аягында сайрап учуп кеткенде мен бир керемет көрдүм. Ошондон кийин ушу манас мага аян берген болуш керек деп айтып калчу дейт да. Бирок ал ушу манаска берилип жүргөн экен да негизи. Анан түшүндө дагы түш көрүп айтчу экен, ушу манас айтарда мен оосума бир түшүмдө бир аксакал киши келип, мен оосуңа чайна деп туруп, оосума салып ийгенде бадырак сыяктуу даамдуу кум салып кетти жайнаган. Анан ушул кум ушул менин манасым болуп калды окшойт деп. Ошондой кылып өзү жана аян жөнүндө айтчу экен да. Эми биз анан аягын жайына коелу дагы. Биздин Алишер агасынан башка дагы устаттар болду. Биздин адабияттарда негизинен эле Сагынбайдын устаты деп Тыныбекти, жана Белек Солтондун айтканына карап эле Тыныбекти, анан Акылбек жана башкаларды эле айта беришет да. Чын-чынына келгенде мындай жеткен маалыматтар боюнча ушу Кочкорго келгенден кийин анын туугандары болуп калат. Айылдашы Шапак Рысмендиев экөө менен теңиш болгон. Шапак Рысмендиев менен экөө чогуу болуп, Шапакта манас айткандыктан экөө көп мамиле кылышкан. Шапак аны келгенин куттуктап, башын куттуктап, жылкы бергендиги жөнүндө бар. Ошол Шапак Рысмендиевке Рахматуллин жолугуп сүйлөшкөндө, андан сурап атат Рахматуллин. Шапактын айтышы боюнча, Шапак айткан экен, Сагынбайдын алгачкы устаты ким болгон дегенде, чыныгы устаты жана өзүң айткандай чоң баш болгон деп. Чоң баштын өзүнүн аты
Нармантай. Ошо Нармантай болгон деп айтат дагы, ал Чапак ал Сагынбайдын жанында жүргөн жеке сүйлөшкөн адам да. Ошол Чапак берип атат да. Ал эми Белек Солтоноев Тыныбек деп айткан себеби, Тыныбектин устаты Нармантай болгон, чоң баш болгон. Башка жактан Тыныбек менен Сагынбайдын устаттары бир киши. Экөөнүн айткандары жанагы сюжеттери окшош болгондугу ошондон улам да. Тыныбек Манасчы менен Сагынбай Манасчы окшош экен. А бирок Сагынбай өзү ушул айткан экен Чапакка, чоң баш келип манас айтканда ушундай кызыктым, бала кезимде келип жолукканда ушунчалык кызыгып, анан чоң башты ээрчип эл аралап кетейин деп дайындалып атып, анан ар кандай шарт болуп калып, ошол кете албай калгам. Биринчи жолу Манасты толук башынан аягына чейин окуяларын ушу Нармантайдан, чоң баштан уккам деп Сагынбай эскерет экен да. Демек биз Сагынбайдын алгачкы мындай чоң устаттары катары эң биринчи ал Манасты агасы Алишерден угуп үйрөнсө, ал эми Манастын толук вариантын угуп, анын аткаруу чеберчилигин үйрөнгөн адам катары Нармантайда чоң баш Манастын айтсак болот да. Андан башка эми Сагынбай өзүнө чейинки чоң атактуу кишилердин баарын эле көргөн. Тыныбекти көргөн, ошо Нармантайдын окуучусу Дыйканбайды көргөн, Акылбекти көргөн, балыкка жолуккан, балык келген да, Кочкурга чейин келген да. Ушунун баарын менен жолугуп, анан балыктын баласы Найманбай менен айтышкандыгы бар. Сагынбай жалаң эле Манасчы эмес, ал чоң акынды болгон. Анан ушул Найманбай менен айтышканын биздин элде өтө көп айтып, ошол экөөнүн айтышынан үзүндүлөрдү да ырдашчу. Найманбай минтип айтат, Сагынбай минтип айтат деп. Сагынбайдын жообу: менин атым сурасаң, менин атым Сагынбай, алтын ооз жестаңдай, оозуман чыккан кеп кандай деген сөздөр менен ушундай айтышчу эле да Сагынбайды. Анан ушулардын ичинен баарын эле көрүп таасирленсе керек да, бирок бизде бир мындай бир, жана мен жогоруда айтып кетпедимби? Сагынбайга чейинки алып акындар болгон, мыкты акындар болгон деп баарын эле мактай беребиз. Бирок алардын бир дагы эмгеги Манасыбызга жеткен жок. Бирок ошо эскерүүлөргө караганда, Сагынбайдан сурашканда, ушулардын ичинен кайсы Манасчы сизге мындай таасир мыкты айтат деп айтчу эле дегенде, Акылбекти айткан деп жүрүшөт да. Акылбек Манасчы Манасты аябай жакшы айтат деп. Бирок бизге Акылбектики да жеткен жок. Алар бизде жок болгондон кийин ал Сагынбайдан жакшы айттыбы, жетемен айттыбы билбейбиз да. Биз аныктай албайт экенбиз да. Башкача айтканда, мына ошол Акылбектин балыкты мезгилинде Манастылардан жазып алган Валихановдун варианты турат. Радловдун варианты турат. Алардын деңгээли Сагынбайдан алдаганча эле төмөн да. Тыныбектики деген жана Семетейдики Көкөдөй Наштен кичинекей турат. Ал кичине эмеси көркөмчүлүгү эле жөнөкөй болуп калат. Тыныбектен алган бала сактандык турат, ушул эме ырлары фонддо. Бирок ошолорду салыштырып көрсөң, Сагынбайдыкы башкача көрүнөт. Анан бизде баягы жок болгонуна карабай эле, баягы айтсак, жогорулатып айтабыз, анан жамандасак, түбүнө чейин жамандаган бизде мүнөздүү бар да. Ошол Сагынбайдын алгачкы устаттары деп ошо өзүнө чейинки Манастарды айтсак болот, бирок ошолордун ичинен эң биринчиси агасы Алишер менен анан чоң баш Манасчыны деп белгилесек болот да. Анткени бул жөнүндө мындай маалыматтар, ишенимдүү маалыматтар бар. Рахмат ага. Анан жана сиз Сагынбай айтышкандагы өнөрү болгон деп жакшы айттыңыз. Ал Манас эле айтпастан башка ырлар дагы айтчу экен да, кошокто үйрөтчү экен манаптардын кыздарына. Бул мондай бир маалымат бар экен. Сагынбай 15 жашка чыкканда агасы Алишер экөө Күнгөйдөн Кочкорго көчүп, бул жана сиз айткан көчкө туура келип атат да. 1882 жылдары булар Ысык көл уездиндеги Торайгыр болуштугунан Токмок уездиндеги Борукчу болуштугуна Кочкорго көчүп атышат. Бирок ал жерде көпкө турбай кайра Чүйдөгү Сарбагаш болуштугуна Шабдонун элине көчүп атышат. Анан агай ошол убакта бир кызыктуу маалымат, алгачкы тарыхчыбыз Белек Солтоноев ошондо аны менен жолуккан бир учур бар экен да. Ушул жөнүндө жазганы бар экен. Белек Солтоноев өзү ошондо мынтет да, бул сүрүлүштө дейт, бул тарыхты жазган Белек 4 жашта болуп, кийин Сагынбайдын оозунан ырын 1889-жылы жазып алган деп өз жөнүндө жазып атат. Муну мен эсептеп көрсөм, бул Белек Солтоноев өзү 11 жаштагы бала экен.
Сагынбай манасы бир 22 жаштарга келип калган убакта экөө жаш болуп жакшы тил табышкан окшойт. Анан Ысык көл жөнүндө ырын жакшы жазып алган экен да. Ошо ырды да Белек Солтонаев өзүнүн китебинде берет. Андан башка дагы бир ырын жазып алган экен. Ал жөнүндө да мынтип жазат: Сагынбай Кочкорго барып жерсинип тура албай, 1887-жылы чүйгө барып кеминди жердеп жүрүп, боролдой алды кара булакка эгин айдап, ал кезмекте маңдай тескей чоң кеминге эгин айдалбаган, буудай жаман чыгып, ото басып, оролбастан ырдаган бир тамашалуу ыры бар экен. Эгин айдасам жакшы өспөй калды дегендей маанайда. Ушундай бир ырларды дагы ырдачу экен да бул ошо кезде Сагынбай манасчы. Андан кийин агай анда дагы көпкө турбай кеминден кайра экинчи жолу Кочкорго көчкөн экен деп. Мындай бул көчтөрдүн себеби эмнеде агай ушундай? Эң биринчи кезекте өзүң туура айттың, жанагы орус падышачылыгысы менен Ысык көлдөгү Ормон уулу башында турган сарбагыштарды бул өзүнчө бир болуш эл болгон Торай кырбаштуу. Ушуларды күчкө салып 1882 жылы негизинен бардыгын Ысык көлдөн Кочкорго көчүрүшкөн. Ошондо Сагынбай өзүң айткандай 15 жашта болуп, анан Сагынбайдын зары деп коет. Сагынбайдын Ысык көл менен коштошуу деген. Ошонун бир вариантын Белек Солтонаев жазылган. Андан башка да жазып алган адамдар бар. Башка да варианттар бар. Бирок ошол Ысык көл менен коштошууда Ысык көлдүн кайсы жеринде тиги көрмөдүдөн баштап Ысык көлдүн аягы тиги Сары камышка чейин сарбагыштар турганын айтып, анан ар бир жерде өзгөчөлүгүн айтып, анан эми биз ушул жердин баарын таштап кетип атабыз, экинчи кайра келбейт окшойбуз деп зар кылып ырдаган Ысык көл менен коштош деп айтылат, же болбосо көбүнчө Сагынбайдын зары деп коюшат. Ушул ыры 15 жашында ырдалган ыры. Анан эми албетте Белек Солтонаев жазып алган маалда Сагынбай аны баягы чоңоюп алган маалда балким өзгөртүп берген чыгар. Сагынбайдын таланты ушул жаш кезинде эле болгон да. Анан алар мен жогоруда айтпадымбы? Ошол көчтө Ормон уулунун баары Кочкорго көчкөн эмес. 50 түтүндөн ашык орустарга каршылык көрсөтүп, ошол Ысык көлдүн тоосунун аркы бети, теске бетинде чоң кеминге кетишкен. Чоң кеминде ошол сары багыш болуштуу болгон. Сары багыш болуштугунда болуп, ал жерде 2 айыл болгон. 2 айыл болгон. Анан кытлар дегенде Кочкорго келгенден кийин Кочкордо жаңы келип, жаңы тирдик болуп атканда ал жерде жашоо бир аз оорураак болгондо атасы, энеси өлүп калып, Алишер агасы жаңы үйлөнүп, өзү үйлөнүп мал болгондон ал ошо манас айтып кеминдеги туугандарына кеткен. Ал жөн эле көчүп кеткен эмес, туугандарына барып ырдап, ошо туугандарынын ичинде жүргөн. Ошол жерге барганда экинчи жолу ала алат. Экинчи аялын ошол жерден алат. Экинчи ошо эми ал жерде Ормондун уулу Чаргындын балдары болгон. Чаргындын Жамынчы деген баласы. Ошо Чаргындын Жамынчы деген баласынын эң улуу баласы Калпак деген уулу болгон. Ошо Калпактын кызы Сейнепти алып, ошо Чаргындарга күйөө бала болгон. Калпактын уулу Калпак бий болгон да, Калпак бийдин Калпак бир айылдын башчысы болгон. Ошо айыл башчы, ошо сарбагыш болуштугунда бир айыл башчы болуп туруп, Калпактын кызы Сейнепти алып атпайбы? Кызы Сейнепке Сагынбай манас үйлөнүп. Анан ошондон баштап ошолор менен чогуу турган. Ал жердеги кайра Кочкорго келгенде Сагынбай жалгыз келген эмес. Ошол жердеги Ормон уулу толугу менен. Толук бир айыл чогуу жүрүшкөн экен да. 2 айыл. Ал жерде Ормон уулу анан түлкү уулу болгон. Ормондун бир тууганы түлкүнүн балдары да болгон. Ошолор баары чогуу кийин элге чогуу туралы деп анан Кочкорго көчүп келишкен. Бул бири-бирден кеткен эмес, өзүнүн эле айылдаштары менен чогуу. Демек Сагынбайдын ушундай жер которушунун ошол кездеги себеби бул айылдаштар менен чогуу жүргөндүгү экен. Чогуу жүргөндүгү. Чындап эле архивтерге карасак, ошо борукчу болуштугунда алгач Үмөталдын баласы Көкташ бий, анан Калпак бий Чаргыновдор турат. Кийин алар сары багыш болуштугунда катталып атат. Анан кийин кайра борукчу болуштугунда катталат, кайра Кочкорго келген. Анан булар айыл болуп көчкөндө айылдаштар чогуу жүрөлүп Сагынбай манасчыда кошо жүргөн экен да. Агай анан эски салт ошол болгондо эл менен чогуу болот да, жалгыз кала албайт да. Элиң каяка келсе ошондой кетесиң да. Анан агай бул кайра Кочкорго экинчи келгенден кийин дейт, жана Шамен манап, бул Ормон хандын кеңешчиси да. Ошол Шамен Кутук Сейит уулу. Ошол өлгөндө ошого анын кыз келиндерине кошок үйрөткөн дейт Сагынбай манас айтып. Анан башка бай манаптар Сагынбайды Тыныстан, Шамен, Байтерек, Бекчороонун аштарына жарчы кылышкан дейт. Бул агай мындай суроо бергим келет да, ушу манаптардын
манасчыларды, таланттууларды колдоосу эмне максатта же болбосо шарт түзүп бергени да ошондо манаптардын? Эми биз түшүнүктүү ушул азыркы баягы совет маалында жазылган материалдар негизинде Сагынбайды аябай жакыр адам катары сүрөттөй беришет да. Колунда жок болобу манаптар жок, андай эмес. Сагынбай өзү манаптын күйөө баласы болгон, манапты малдуу, оокаттуу киши болгон. Бул Сагынбай эч качан жана бирөөнүн колун караган эмес. Аны ошол айылдаштар да жакшы эле билип айтышкан. Бирок Сагынбай жалаң эле манас айтпай ырдагандыктан бул атактуу адамдардын аштарында жарчы болуп ырдаган. Ал жалаң эле Байтеректин же болбосо тиги Шамендин өлгөндө эмес, Шабдан өлгөндө Шабдандын ашына жарчы Сагынбай болгон. Анда да ошо Сагынбай бул жерде манапка карап эмес, чоң талант катары. Үнү бийик, ат үстүндө жүргөндө. Анан кадыр барктуу акындар жар айтканда, азыр мындай болот, ат чабыш болот, күрөш болот, эл бияка тургула деп ырдаганда Сагынбайдын үнү баркылдап жакшы чыгып, анан элге алымдуу болгон. Ошондуктан Сагынбай жалаң эле Кочкор эмес, ошол Чүй, Кемин, Ысык көл, Кочкор тараптагы атактуу кишилердин аш тойлорунда жарчылык милдет кылып ат үстүндө ырдап жар айткан. Ал эми ал киши жанагындай акын болгондуктан ага көп адамдар кайрылган. Жалаң эле манап эмес, карапайым кишилердин кыздары дагы мага кошок жазып бериңиз, эми элдин баары акын эмес деп дегенде, анан Сагынбай ар бирине Оозеки минтип айт деп кошок үйрөтүп койчу экен. Бул ошол анын талантына жараша. Ал мындай жан багуу максат эмес. Анын жана ырчы катары, мисалы үчүн кошок үйрөнөбүз деп өнөрлүү болгон үчүн Молдо кылычтан деле адамдар, аялдар келип сурашкан. Өлгөндө илгери ар бир аял ыйлаган да кошок кошуп. Ошондо кошокторду кошкондо баягы таланттуу төкмө катары Сагынбай аксакал ошондо кошокторду үйрөткөн. Мунун баары Сагынбайдын кошумча таланты болот да. Сагынбай алп манас болгондуктан жалаң манасына гана көңүл бөлүп, анын кошумча жанагындай таланттарын биз көп билбей калдык. Биринчи кезекте ал чоң акын болгон. Жар айткан, ырлары бар. Азыр кол жазмалар фондунда Сагынбайдын ырлары, бир нече ырлар жазылып калган турат. Ошолордун арасында жанагы замана акындар катары Сагынбайдын замана дегени бар. Замана дегендер бар. Кыйкырса үнүң жетпеген, үнүң кыскырган бул заман, кырксаң эме жетпеген, жүн кыскырган бул заман деп. Аны заманачы акындар деп ошолордун бир эмесине да кошуп. Калыгул, кимди? Молдо кылыч, Арыстанбек, тиги Казбек казалчыларды заманачы деп атпа. Ошол сыяктуу Сагынбайдын да замана жөнүндө ырдаган ырлары турат. Бул чоң акын болгон. Бул бир. Экинчи тарабынан бул киши аябай гана көп жар айтып, жар чакыр. Анан кошокторду жакшы үйрөтүп элге. Анан Сагынбайды чоң кошокчу катарда билишип, элдер жанагындай аялдар келип кошок жастырып турушкан. Андан тышкары бул киши эң чоң дабыр өнөрү бул тарыхты жакшы билген, санжырачы болгон. Анткени жана Орман хандын балдарынын айылында чоң болгондуктан, анын атасы да Орман ханды көргөн киши болгондуктан, атасынан, энесинен жана ошо айылдаштардан көптөгөн маалыматтарды угуп, көптөгөн маалыматтар жыйнап, мунун башында өтө көп кыргыздын санжырасы болгон. Маалыматка бай болгон экен. Ошондуктан анын жанагы манасы ошон үчүн жанагындай чоңоюп, ошон үчүн көркөмдөлүп, ошондой кетип атат да. Бул кишинин бала кезинен алган маалыматы элдик фольклордон алган. Башкаларга салыштырмалуу эбегейибиз көп болгон. Санжырасын баары калды. Сагынбайдын санжырасы деген андан жазылып калган санжыра барбы? Эми толук эмес, бирок үзүндүлөрү бар. Сагынбайдын айткандары деп. Сагынбайдын санжырасында биз кыргыздар илгери башы бар көл, аягы ала көлдө турганбыз деп. Ушул тарыхый маалыматтарга кадимки дал келет. Бул ошондо Чыгыш Теңиртөө, Чыгыш Тияншанда Теңиртөө турганда турган кезибиз. Ошону конкреттүү географиялык тагаттар менен атап айткандары бар да. Эми бирок тилекке каршы санжыралары толук жеткен жок, бирок айрым мындай. Бирок жанагы Манаска дагы кирген да ошол маалыматтар. Манаска ошо жазылган Манас. Сагынбайдын өзүнүн айтканы бар, эскерүүсү бар. Тиги Ыбырайым Абдрахман айтканда. Мен ушу Манаска чындап айтып кирише баштагандан баштап ушу Манасты Кыргыздын тарыхынан кылып толук Кыргыздын тарыхын айландырайын деп киришип, ушу Кыргыздын тарыхын кошо баштадым деп айтканы бар. Жанагы 40 кыргыз деп ар бир уруусунан бери кошуп, кыргыздын урууларын Манасты гана өзүнүн
заманындагы урууларды да кошкон жери жок, бар, э? уккандарында заманында Уккандарында. же болбосо өзү билген элден уккан уруулардын баарын кошуп анан бирден санап ар бирин жанагы ындай кылып бергенде анан жана Манастын көчүндө карап көрсөң ушу Сагынбайдыкы өтө так географиялык топонимдер аталат да. Алтайдан Ала тоо көчү деген. Ошондо жер аттарынан бери так айтылат да. Ушунун баары ал кишинин мындай Бул топонимканы да жакшы билген, кургузору кенен уккан, болгон экен да. ал кишинин уккан маалыматтары өзүнө чейинки адамдардан мыкты билгендиги көрүнүп турат да. Башкача айтканда Сагынбай жалаң эле манасчы эмес, андан башка дагы чоң таланттын ээси болгон. Бирок ошол таланттын баары тең Алп Манастын көлөкөсүндө калып, Сагынбай Бааланбай, эскерилбей, эме жазылбай да калды. Мисалы үчүн, изилденбей. Ыбрайым Абдрахманов Сагынбайдын Манас жазып алган да. Анын ошол кишинин жазганы бар. Мен Сагынбайдан уктум эле, Казак-кыргыз окуясы деп бир поэма жазган. Бул Сагынбай айтып үйрөткөн, Сагынбайдан уккан. Бирок мен учурунда Сагынбайдан жазып албагандыктан эсиме тутканыма байланыштуу ушундай деп жаздым деп туруп, Сагынбайдан укканын Казак-кыргыз окуясы деп жазып кеткен. Бул окуя убакыт өткөндөн кийин жазган. Кенен Сарыкас менен Кыргыз Орманхандын чабышын чагылдырган чыгарма, кол жазмалуу. Тарыхый ыр болсо керек эле ал, э? Тарыхый поэма, дастан. Чүтүн сары жыланы арбашканын айтайын, Кенен сары ормондун кармашканын айтайын деп башталат дагы. Анан көлөмдүү дастан. Тарыхый окуяны чагылдырган. Башкача айтканда Сагынбайдын ушундай ырлары сакталып калган. Агай, дагы бир кызыктуу маалымат да. Ошол эле Белек Солтоноев Сагынбай Манас жөнүндө жолукканын айтып атат. Биринчи жолукканын жана Кеминден жолукканы болот. Андан кийин 1890 жылында дейт. Кышында Балыкты деген жерде Сагынбай Орозбай уулунда жолуктум дейт. Андан кийин 1908-жылы Кочкордо Сагынбай Орозбай уулунун көктөмдө 2 мерте мырдаганын уктум. Сагынбайдын агасы Алишер Манасты айтчу экен, бирок анысын мен укпадым дейт. Бул жерде 1890-жылы бул Сагынбай Кочкордо жашап аткан убагы. Андан кийин 1908-жылы жолугуп атат. Ушу ортодогу аралык мени кызыктырып атат да. Ушул ортодогу аралыкта жанагы айтылат экен, Сагынбай Манасчы Анжиянга, Кетмен төбөгө чейин барган деген маалымат бар экен да. Анан дагы бир маалымат бар экен. Сагынбай Манасчы Россия империясынын императорунун бир монетасы чыкканда, аны бир жамандыкка жоруп, бир манаптарга ошол мындай мунун тагдыры жаман болот экен деп айтайын дегенде, кой андай сөзүңдү айтпа деп, мисалы Дүрс Сооронбаев аны айттырбаганга аракет кылган деп. Анан ошондой бир убактарда, бир 90-жылдарда, 19-жылдын 90-жылдарында бир анан Жетис облусунун чегинен бул Ферган облусуна барганбы, Анжиянга, Кетмен төбөгө, ошондо жана Токтогулга жолукканбы деген ой келип атат да. Ушул боюнча токтоп койсоңуз ага. Эми баягы жазуу булак жок болгондон кийин экөөбүз тарыхчыбыз да. Анан өзеки тарыхта кыргыздар баягы атактуу адамдарга кошуп көбүртүп ар кандай нерселерди айта берет. Анын канчасы чыны, канчасы жалган экенин эч ким биле албайт. Бирок чын айтканда Сагынбай жанагы үй бүлөсүн бакканда көбүнчө эл кыдырып кетчү экен. Ал каяка кеткенин айтчу эмес экен. Эме эл кыдырып барып Манас айтып келгенден кийин баягы Манас уккан адамдар ага үйрү жылкы берип, анан келгенде бир топ жылкы айдап кирип келчү экен да. Анан кайсы жеке барып келгендигин эч ким так билбейт. Бирок Анжиянга барышыды, анан тигиге жолукту деген сөздөрүн бар. Мен оюмча бул жөн эле баягы апыртылган эле кыргыздын өзеки чыгармаларын башка тилинде дагы түштүк диалекттерде киргендиги дагы ушуга байланышы болот. Сагынбайдын сөзү бул түштүк эмес, ошол эле Кочкордун диалектиси эле. Ошондой эле болгон. Ошол эле сөздү колдонушкан. Ошо мен мына ошо абышкалардын сөздөрүн укпадым. Бул диалект түштүктө колдонулган сөздөрдүн баары эле түндүктө колдонулган. Сөздөр эскирет экен да. Колдондон калып, мисалы үчүн түштүктө айтылган сөздөрдүн мисалы пас деген биз эле пас деп айтылчу да. Кийин асты болуп эле колдонуудан чыга берет экен да. Бул эч кандай түштүктө барып жашап келген деген эмес. Ал мурда тилдик байланыш күчтүүлүү болгон. Анан баягы улам мезгил өткөн сайын тилде жаңы терминдер келгенде эски сөздөр архаизм болуп колдонулбай кала берет да. Ошого байланыштуу мен жанагы дүр деп атпайсыңбы? Ошол жөнүндө айткым келип атат да. Дүргө жолугуптур деп. Эми ал орустун монетасын Сагынбай
Токмоктун чоң базары болгон. Ошол жерде мал алышкан, мал сатышкан, ошол Токмокко чүйгө ал кенен кесирлер манас айтып барып турган. Ал жалаң эле үйүнүн түбүнө отуруп манас айткан эмес да. Эл кыдырып манас айткан. Ошондон монетаны бардык жерден көрүш мүмкүн. Бир айтты же айткан жок, аны эч ким билбейт. Муну такташ. Аны билбейт. Тактай албайбыз. Тактай албай турган нерсе. Бирөө айтып койду, анан биз ошондон улам баягы ооз-эки маалымат айтып атабыз да. Анан ага кийинки суроом. 1916 жылы улуттук боштондук көтөрүлүш болду. Андан кыргыздар жеңилип, үркүм болду. Андан кийин эле 1917 жылы февраль революциясы, анан октябрь революциясы болуп кетти. Ушул окуяларда Сагынбай Манасчынын тагдыры кандай болгон? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Сагынбай жанагындай Ысык көлдөн көчкөндөн кийин үйлөнүп атпайбы? Үйлөнгөндө Сейнеп эжебизден 4 кыз 2 уул болгон. 4 кыз 2 уул болуп, ушул 6 баласы менен багып, жанагындай 16 жылга чейин жалаң эле балдарын эмес, ошо өзүнүн тууган уругун Алишер агасынын бала бакырасын кошуп аккан. Керек болсо жанагы Алишер агасы 1917 жылы каза болгон деген чын да. Анан ошонго чейин жүрөт дагы, анан Кочкордо жанагы көтөрүш болуп аткан 16 жылы ал киши Кочкордо болгон. Кочкордо болгон. Анан Кочкордо Столыпин селосун талкалоого катышкан. Анан жазалоочу отряд келгенде ошол Кочкор эли менен кошо, туугандары менен кошо, айылдаштары менен, Ормонул менен кошо булар сыртка Каракыжыр аркылуу Үкөк деген ашу бар. Ошо Үкөктү ашып, Кош ашуну ашып, анан Каракыжырга чыгып, Жалакбал менен Кара Сас жайлоосуна кирип, андан ары барышып, тиги ат башы менен Ысык көлдүн башындагы Кытайга өтүп кетпедиби? Үзөн куш аркылуу Артыш тарапка түшкөн. Ошо Артыш тарапта турушкан. Ошол үркүнгө барып, агасы дагы, агасынын 2 аялы болгон ага чейин. Андан кийин агасы ошол жактан жүрүп, бир аял, жаш аял, Мария деген аял алган. Алишердин 3 аялы болгон. Анан ошонун баары чогуу жүрүшкөн туугандар менен. 16-жылы Кытайда тошуп, кыйынчылыктын баарын чогуу көрүшкөн. Алишердин да балдары чарчаган, ошол жакта калган. Анан 17-жылы ошол эле Ормон уулу, анан Ормондун бир түлкүнүн тукумдарынан көтөрүштүн башчысы деп издеп барган орустардын Бычков деген казак орустун башчысы айдап келип, анан ошолорду камаганда падыша тактан кулап калып, тиги 17 февраль айында. Анан Караколдун түрмөсүндө Ошол февраль революциясына чейин эле айдап келгенби? Ошо жок, февралга чейин айдап келди. Анан келгенде как раз ушу жазында айдап келип, февралда айдап келди. Анан Каракол кабагынан алардын тагдыры эмне кылат дегенде эч ким жооп бербей, анагында бошотуп ийгиле деген. Анан ошолор барып, бул Нарынга алып келген да? Жок, Каракол тиги Ысык көлдүн Каракол. Анан ал жерден кайра жөөгө чыгып, анан элге барып айтышып, ошол 17-жылдын башында, жазында падыша кулаптыр деп эл аябай сүйүнүп, анан кайра элине кайта баштаганда, ошо менен 17-жылдын жайында Сагынбай тууган уругу менен Кочкорго келишкен. Бирок Кочкорго келгенде ал жерде мал жок, өлгөн, ачарчылык, тамак аш жетпейт. Анан Алишер менен Сагынбай бала бакырасын алып алып, ат башыда азык тайекелерине кетишкен. Анткени ат башылыктар, тайекелери, азыктар ат башында. Ат башылыктар үркпөй калган. Аны жанагы Чоконун уулу Казы Хаклов деген Нарын чебинин башчысы менен жакшы болгондуктан ат баш элин агитация кылып көтөрүшкө чыгарган эмес да. Алардын экономикалык абалы жакшыраак болгон экен да. Алар жем алар үркпөсө мал жандуу, бай, ок каттуу да. Анан ошо таекелерин аркалап ат башылык азыктарга барып ошол жерде туруп калган 17-жылы. 17-жылдын август айында, августтун аягында агасы Алишер оор өлүп, сөөгү ат башыга коюлган. Алишердинчи. Анан агасы өлгөндөн кийин ал жерден Куран окутушуп, антип миткенден кийин кайра 18-жылы тиги Кочкорго келишкен Сагынбай. Бирок ошондо Алишер агасынын эң акыркы 3-чү аялы Мария жеңеси жаш болгон, ошо Мария жеңесинин 2-чи аялы кылып алган. Сагынбай жеңеси Марияга үйлөнүп. Мариянын Алишерден Сабира деген бир кызы болгон, агасынын. Ал эми Сагынбайга тийгенден кийин 2 кыз төлөгөн да, 2 кыз болгон Мариянын. Ошентип 20-жылдардан баштап ал Кочкордо турган. Эми ошол маалда ага 20-жылдарга чейин азыр кечиресиз.
ат башыда турганда, Ак талаада дагы турган деп дагы айтышат экен да. Жаңы күч колхозунда турганда Малабек деген бир жарды адам начар тамында 2 аялы 5 кыз, бир эркек баласы менен турган деген маалымат бар экен да. Ат баштай аларды такайла ат башлар миң таяк эссе бекер бакпайт да. Ана ал жерде доокат кылып, ар кайсынын үйүндө туруп, манас айтып жан баккан да. Тиги ошол маалда кийин Кочкор келгенде Сагынбай баягы Совет өкмөтүнүн өкүлдөрү келгенде жашоосу өтө оор абалда экенин көрүшкөн да. Чынында бул жалаң эле Сагынбайдын абалы эмес, ошо Кочкорлуктардын жалпы абалы ошондой болгон. Үркүндөн келгенде Үркүнөн жабыр тарткан мал мүлк жок, бүт жарды эптеп жан багыш үчүн кимге кандай жалчы болуп багыш үчүн ар кайсы жакта жан сактап жүргөн адамдар болгон да. Анан ошол Орозбак уулунун Сагынбайдын ушул абалын көрүп алышып эле Сагынбай жакыр болгон деп берет да. Бул жакырчылык жалгыз жеке Сагынбайдын башындагы жакырчылык эмес. Жана үркүндөн кийинки элдин абалы. Үркүнгө кеткен Кочкорлуктардын абалы ушундай болгон. Алардын Кочкорлуктардын жарымы ошо ат башы нарын тарапта туугандарына кетсе үркпөгөн. Жарымы чүйгө түшүп Дуңгандарга келип иштеп жан багышкан. Дуңгандардын ал малды бай жакшы жашаган да. Ушундай иштерди иштешкен да. Анан ошентип Кочкордо жашап калды андан кийин. Ошо эли менен Кочкордо турушту ошол эмеде. Үркүндөн. Анан 21-жылы Тоңдон азыркы Бөкөнбай айланында Кольцовка деген аталчыда ошол Бөкөнбай айылына барганда Кыргызстанга келип фольклорго кызыгып жүргөн Кайым Мифтахов ошол Тоңдон Сагынбайга жолугуп калып, манас айтканын уккан. Анан аябай кызыгып Сагынбайга. Кайым Мифтаков ага чейин Уфада жана Канат хандын баласы менен бир медреседе окуп, анан кайына аларды издеп келип, алардын үркүндө жазаландырылганына капа болуп, анан Кыргызстанда калып калган. Башкырбы же татар? Бул эми бул Башкирияда татар. Башкирияда жашаган өзүнүн улуту татар экен. Татар. Бул бирок башкырларда жашаган. Ошол Канаттын балдары менен чогуу окуганан ошолордун чакыруусу менен бияка келгенден кийин ал киши аябай адегенде Казакстанга келген. Казактардын ооз эки чыгармасын жыйнаган. Өзү жыйноочу болгон, фольклорго аябай кызыккан киши болгон. Казакча, кыргызчаны мыкты билген. Анан келип адегенде Казактан Олията уездине келип, анан таласка өткөн да. Анан таласта кыргыздарга жолуккан, таласты кыргыздардын жанагы фольклорун укканда аябай кызыгып, ошондон баштап бул кыргыздардын фольклорун ооз эки Кыргызстанды аралай баштап турду анан кийин. Күйлөрүн чыгармачылык бүт тарабынан жыйнай башлаганда, ошол менен Кайым Мифтахов 1920-жылдан баштап официалдуу түрдө кыргыздардын ооз эки материалдарын жыйноосун баштаган. Ошондой жүрүштүн биринде 1921-жылы Бөкөнбай айылында жана Тоңдон Сагынбайдын манас айтып атканын угуп, аябай куштарланып, артынан ээрчип, анан экөө бир топ жеге чейин ушу Сагынбайдын бир нече жеге чейин манас айтканын уган экөө келишет. Мен кийинки жылы келейин, анан сиз айтып бериңиз, кагазга түшүрөлү, бул ооз эки манас жок болуп кетет деп ошо Кайым Мифтахов биринчи жолу Сагынбай менен келишкен. Анан ошол келишим боюнча 22-жылы кийинки жыл жай айында Сагынбай илгери Кочкорлук жана Ормон уулу Кочкордун аркы башында Үскөл тарабында жашашып, анан Үкөк деген кокту бар, ошону Үкөктү ашып барып туруп, Карагыжурдун Лахол деген азыркы айыл менен жерге ушул жерди өткөндөн кийин ар жагында Карасас деген чоң жайлоо, анан Солтон Сарга чейин жайлашкан жайкысын. Солтон Сар нарын жакта. Ошо Карасас нарын бир башында Карагыжур менен чукул жерде. Жакын. Ошол жерде. Ошол жерлерде жайлашкан, анан так ошол жайында Карасастын үстү Солтон Сарда конушта Сагынбайга барып жолугуп, анан аны макул кылдырып, сенин үй бүлөңө жардам берет, өкмөт деген бар, Совет өкмөтү колдойт деп, анан ошону жазам деп барып, анан алгачкы жазууну ат башыга эстип кеткен. Анткени себеби жана мен айткандай ат башыдагы адамдардын Нарынга деп коюшат го, ат башыгабы? Ат башыга кеткен. Нарын кантонуна барган. Нарын кантонунда тиги нарындык ким бар эмес беле? Ат башлык кишичи. Ибраим Тойчун. Ибраим Тойчун өзү Ибраим Тойчун ат башлык өзү. Ал Ормон хандын иниси Рыскылбектин тукуму. Анан ошол Сагынбайда Ормон хан ичинде жүргөндө мурун башында чогуу жүрүшкөн билет аталар. Тааныш болушкан да. Таанышты. Анан ошо Ибраим Тойчунов өкмөттөн өтүнүп манас жазып алалы деп чыгып, анан
ошол чечим менен ат башыга алып барып жасашкан. Нарын кантонунда. Анан ошол 22 жылдан баштап биринчи жолу жазылып баштады. Манасты мындай оозеке диктеп айтып берип, Шашпай айтып берип ал жаздырганда. ырдабайт да. Кайталап жазып бүткөнчө күтүп отуруп анан улам ушинтип жазган. Адайын баштаганда Кайымовдон баштап, бирок анын өзүнүн эскериси бар. Тиги сөздөр оор болуп, баягы мал татар болсо улуту башка. Анан баягы шашпай эметип аткандыктан анан ошол өзүнө окуучу кылып алган, шакирт кылып жүргөн Ыбрайым Абдрахмановго табыштаган. Сен эми өзүң кыргызсың, сөздөрдү жакшы билесиң. 22-жылы эле. 22 жылдан баштап анан Сагынбайдын жанына бекитип берип, Ыбрайым Абдрахманов 22 жылдан баштап Манасты Сагынбайдын оозунан кагазга түшүрүү ишин баштаган. Бул иш 26 жылга чейин созулду да. Ошо Ыбрайымдын эскерүүлөрү бар. Манасты айтып аткан мындай оозеке диктеп айтып берип атканда Сагынбай кээде токтоп калганда жазып бүткөнчө бук болуп туталанып кетчү деп. Анткени баягы ээн эркин ырдап көнгөн адам улам айткан жаздырыш үчүн убакыт кеткен, анын баягы көркөмдүүлөрү да азаят да. Баягы эркигенди кошуп кете берет да. Бирок ошентип анан 22 жылдан 26 жылга мен кызыкканым ошону ушул демилгени, ошо Манасты жаздыралы деген демилгени колдогон мекеме мамлекеттик мекеме болгон да. Бул Түркстан илим комиссиясы ошондо. Түркстан илим комиссиясы Ташкенттен колдоо алган. Сагынбайга атайын гонорар акча төлөп берүү маселесин карашкан. Бирок ошол демилгенин тиги демилгечиси болуп, ошол демилгени көтөрүп чыккан адам. Бул эң биринчи кезде Кайымовдов кайрылып өкмөткө. Анан Нарын кантонунда иштеп турган ошол маалда Ыбрайым Тойчуновго табыштап, Тойчунов Кара Кыргыз автоном облусту түзүлө элек болгон кез, ошон үчүн Түркстан АСРнин ичинде Түркстан комиссиясы жазылып Ташкентте турушкан, ал малды өзүң билесиң, Борбор Ташкент болгон, Ташкентте иштешкен, Эшенал Арабаев илим боюнча комиссияда иштеп, ошол киши көзөмөлдөгөн, ал киши да кочкорлук болуп, Сагынбайды жакшы тааныган. Ал жерде Абдыкерим Сыдыков иштеген, Касым Тыныстанов да ушулар иштеген да. Анан ошолор тапшырма берип жаздырган. Анан жазганда баягы калем акысын шарт бербей. Калем акысын бере албай калышкан бага эмне болгон? Жок, аны беребиз деп коюп анан мындай так берген эмес да. Бергенде кичинеден берип анан тиги Сагынбайдын балдары байбичеси Зейнеп тиги эки аял болуп атат да. Мария анан Зейнеп. Улус Зейнеп. Зейнептин 4 кызы, тиги анын 2 баласы бар. Амангул, Жамангул деген. Анан Мариядан 2 кыз болот. Мариянын Алишерден калган да кызы бар, 3 кыз. Ошонун баарын багыш үчүн каражат керек болгон. Ошондо да Сагынбай ошол мамлекет акча бере албай калганда 2 жакка чыгып элге барып манас айтканда эл кадимгидей Сагынбайга ыргылып мал берип. Бул ортодон өзүн багыш үчүн, үй-бүлөсүн багыш үчүн кетип кала беришкен да, толук жаздырып. Ошол тегеректе адамдарга жакыныраак жерлерге барып айтырса, манас айтып бер, баягы жазат, баягы убакыт болот да, манас айтып келишип, ушундай кырдаалдан жеңип чыгышканда. Ыбрайым Абдрахмановдун жазганы бар экен да, Кай. 1925-жылдын март айында Сагынбай экөөбүздү Ташкентке илим изилдөөчүбүздү чакырып барып 10 күн турдук дейт. Анан Ташкентте Арабаев, Эшеналы, Сыдыков, Абдыкерим, Тынстанов, Касым, Токпаев, Турдалы, Тойчунов, Ыбрай бар экен. Булар анан алар менен жолугуптур кыскасы. Андан кийин Эшенал Арабаев сындаган экен Сагынбай Манасчыны. Касым Тынстанов дагы бир тилге байланыштуу да бир сын айткан экен. Бирок андан кийин андан чыккандан кийин Абдыкерим Сыдыков үйүнө алып барып койсак эми балдарга таарынбаңыз деп. Бул эмне себеби эмне болгон агай? Эми бул жерде жазылган Манасты жазганга мен башында айтып кетпекпи, тиги Кайымовдун демилгеси менен кийин жазууланган киши бул Ыбрайым Абдрахман Ыбрайым болгон. Ыбрайым Абдрахманов болгон. Бирок мындан башка да бир киши катышкан. Бул Сапарбай Соронбаев экен. Соронбаев. Бул киши ошо ким болгон? Ыбрайым жазып алган кол жазмаларды копиялаган. Чоң алмалда жанагы көчүрүп жазган. Көчүрүп жазганда ошол анткени баягы жок болуп калбасын, бузулуп калбасын деп, тиги шашкан жерлерин баарын оңдоп түзөп. Анан эми мамлекеттик иш болгондон кийин мамлекеттик чиновниктер отчетун алып сураганда, анан ошол максатында Ташкентке чакырып атпайбы. Анан Ташкентке чакырып чоңдорго барасың да Сагынбай аябай толкундан тиги Абдрахмановдун эскерисин өзүң окуп атпайсыңбы? Аябай толкундан мен чоңдор мени сынайткы
кайсы жердин манасын айтып берейин, кайсы жерин эмесем жагам, бул жерин айтып берейин деп аябай толкунданып барып атпайбы. Баргандан кийин биринчи барганда эле Ишеналы Арабаев кабыл алып атат, ал тиги илим билим комиссары да. Ал келгенде келип эмне сен эшеги ушунгө чейин бүтө элексиң манасында. Бүтүрбөйсүң деп кетип мокотуп. Эми ал план аткарылбай атат дегенде. Эми ал чиновниктик көрсөтүп атат да. Сен баягы иттин богу дароо болсо дарганын башына чыгат дейт. Сагынбай сен азыр камакка салайын деп үркүткөнгө чейин барып да. Андан бозоруп батыраак иштеш. Баягы айтып берем деп барган ындыганы өчүп сөзөккөндө барып анан тур тиги комитеткер илим комитетинде деп анан Касым Тыныстановдун кабинетине жиберет. Анан Касым Тыныстанов болсо Сагынбайдан жашыраак да. Анан Саке кел, манасың баары мындай экен, сеники 9 сап болуп калыптыр. Анан могу жерин сындырып айтпай, адабий сын айтып 6 сап кылыш керек. Анан сөздөрүңдө өзбекче, казакча жудурук деп айтат экенсиң, аралаштырып ийиптирсиң. Мунун баарын алып салыш керек деп баягы өзүн биле баштаганын көргөндө Сагынбай, балам, тиги мен өмүр бою айтып келген 9 саптар мен кантип анан элге 6 сап кылып жеткизсем, ал менин манасыма батпайт ал. Манас калыптанган манас да. А тиги болсо өзүнүн түшүнүгүн айтып атат. Анан ошо менен чыккандан кийин анан түндө бол түнөр дейт. Нааразы болуп кетти деген сөзүн жазып калтырган билесиң. Ошондон кийин Абдыкерим Сыдыков анан үйүнө чакырып, анан Саке ага ачууң келтирип, балдар антип минтип коюптур деп баягы жайкап анан жиберген да. Ошондон келгенден кийин Ташкенттен Бишкекке жеткенче поезд менен келишкен, үндөбөй келди дейт. Андан кийин чоң манас, чоң казатты Жасмаков аны да жакшы айтып бере албай койду дейт. Жок, ушундан кийин ал таарынды. Бул Сагынбайды кадимкидей таарындышты. Бул жанагы өкмөттүк мамлекеттик чиновниктер болгон ишеними өчтү дагы. Сагынбай айтпай койгон. Анан тиги Ыбырайым аягына чыгып, биягына Саке минтип айтчу эмес белең, унутуп калдым, билбей калдым. Ошондой эле болчу деп анан калган Ыбырайым жазып атат. Эптеп бурун уккандарымды кошуп эптеп атып, чоң казатка чейин алып келдим деп атат да. Ошо менен Сагынбай манасты айтпай койгон, токтотуп койгон. Эми таарынган. 26-жылы ошентип негизги себеп таарын. Анан бирок ошондон кийин эле бул киши ооруп калган. Ишети ооруп да калган экен. 26-жылдын аягында өзү ден соолугуна залакы болгон ооруп калган да. Ошол оору менен оорусу мете баштаган мен болбой калдым, суктап калдым, мен кетем деп анан Качкарга кеткен үйүнө. Ошо ооруп жүргөндө дейт агай бир окуя бар экен. Шапактын манасы айтып атканын көрүп, Кара Кожода 28-29 анан ошо сен мен оозума такыр кирбей сен жакшы айтып атыптырсың деп ошентип айткан жери бар дейт. Анан той берген киши Сагынбайга дагы Шапакка да 20 сом берип. Бул эскерүү. Бирок Сагынбай албай койгон. Бул эме да. Сагынбай ошо ооруп калганда, Сагынбай ооруганда башынан ооруган. Башы ооруп мунун жана эс тутумун начарлай баштаган. Эс тутум. Бат-баттан эле бир нерселер ушинтип минтип мен намазымды окудумбу деп бат-баттан аялдардан сурап калган дейт. Анан ошо жанагы өзүң айтып аткан Шапакка менен болгон окуя, Шапак менен чогуу жүрүп, Шапак жердеши да жакын болуп. Жердеши тууганда болот да. Анан Шапак Сагынбайды карап айткан да. Сагынбайдын жанында Шапак өзүн кичинекей эле манас дескен да. Анан бир жерге барса ошол бул 28-жылдар болгон. Ошо 28-29 жылдардын аралыгында. Анан Шапактын манасты айтып атканы мен манасты унутуп калдым. Манасты унутуп атам. Сөздөрү эсиме келбей атат деп. Ошо арман айткан деп муну айтышчу, ушундай сөздөр бар болчу. Буга агай могул саясий окуяларда себеп болушу мүмкүнбү? Анткени 27, 28, 29 жылдары коллективдештирүү саясаты жүрөт го. Анан мал жанын тартып алуу же болбосо ошондой аракеттер болгон үчүн дагы анан көлгө көчкөн экен го. Бул окуя мындай болгон. Ошо 27-28 жылдардын аралыгында жана колхоздоштуруу, коллективдештирүү саясаты башталбадыбы? Анан негизги бул окуя 29-жылдан көчөдү да. Ошо 27 жылдан 28 жылдардын ичинде Сагынбай жөнүндө ошо өзүнүн эле айылдаштары булай Орманхандын тукумуна жашап жүрөт. Заман өзгөрдү, байманаптарды жамандай турган убак болуп калды да. Ошолор менен жүрөт. Бул ошо байманаптардын колдугуна кирип алган киши. Бул эки аялы бар. Мунун жооп бериш керек. Бул такай ошо Орманхандын балдары менен чогуу бир жүрөт. Булар жооп бериш керек деген
айыл ичинде эле активисттердин сөздөрү чыга баштаган. Анан бул сөз Сагынбайдын туугандарына жеткен, Ормахандын балдарына жеткен, эми ал жездеси да жездеси. Анан туугандары чогулуп туруп, саке заман оош кийиш болуп турат, жанагындай жер котортуп айдатып атат көп кишилерди кулакка тартып баштаганда. Анан сиз эми бала бакырыңызга биз көз салып туралы деп Сейнеп деген эжелерин менен балдарын алып калып, Мария деген аялын жанына кошуп берип, Зейнебине калган, анан Мария деген жана жең аялы, ал жаш болгондо аны карасын деп алып туруп, анан Тор айгырда карындаш болгон. Ошо Тор айгырда өзүнүн карындашын өзүнүн карындаштыгына жиберген. Ал кетип атканда ошо ооруп аткан малы болот. Ошо 29-жылдын күзүндө кетти деп айтышчу. 29-жылдын күзүндө. Күзүндө барып күзгө жүрүп кеткен экен. Ошо эгин чабылгандан кийин кеткенде Тор айгырга барып ошо өзүнчө боз ийип туруп карындашынын жанында туруп калган экен, бирок баргандан ооруп тур, төшөккө жатып калыптыр. Жакшы боло албай. Анан 30-жылдын башында бул оорусу күчөй баштаганда аялына Марияга айткан экен: "Эй, туугандарыма айтпайсыңбы? Келсин." Анан Мария Кочкорго киши жиберет, Сагынбай абалы оор болуп атат, келгиле деп. Анан киши келгенден Сагынбай кайра аялынан тиги келдиби туугандар десе, "Жок" деди. 5 күн өттү да, барып келинче ал маалда машина жок. Анан иттер мени такыр чийип салышкан го, мени унутушкан го деп капа боло баштады дейт. Анан 5-күн дегенде ошол араба жалдап алып, анан ошол туугандарынан бири жанына арабасын айдатып алып, Ыбыш деген тууганы келди. Ошол Ыбыш менин чоң атам. Абдрахман жазат да, Ыбыш деген. Алар көлдөн Кочкорго алып кетебиз деп туугандар. Эми айылы Кочкордо турат. Анан ал убактылуу качырышкан да Тор айгырга. Анан барганда Ыбыш чоң атам чын айтканда өз заманында эң мыкты табык болгон. Бул киши мен өзүм деле көрдүм, далай кишини айыктырды. Далай кишини айыктырган кишилер ушул күнгө чейин укумдукундар ыраазы болуп жүрүшөт. Жана доктурлар чыгарып койгон ооруларды айыктырган. Анын оорунун диагнозун бул тамыр кармап эле билип коюшат. Тамырын кармап, суу ич десе, мисалы үчүн суу ичип атканда бир кичинекей нанды күкүм жеп койсо, сен тамак жеп койсуң деп билип койгон киши болгондо ушундай кылып табып болгон, мыкты табып. Диета карматып деген. Дарылаганда түрдүү эме. Анан ошо менин чоң атам Ыбыш барып, араба айдатып алып барса эле тамырын кармап көргөн экен. Аны караса оор болуп калган экен абалы. Анан саке кетесиңби айылга дегенде, кетем деп эле төшөктө жатып чыккандан тура кал дейт. Ай деп, анан арабанын үстүнө төшөктөрүн салдырып, эмесин баарын алып, аялын отургузуп, анан Тор айгырдан Кочкорго алып жөнөшүптүр. Анан жолдо барата чоң атам кайра тамырын кармап, акыбалын карап келатыр. Жана Кочкорго кире бергенде биздин айылдан 2 суу агат. Бирөө Үкөктүн суусу, Үкөктүн суусуна Аңыртынын суусу кошулат. Экинчиси болсо тиги Кары күнгөйдүн суусу келип, анан Кочкорго куят да. Ошол Кочкордун суусу куйгандан кийин жана экинчи бөлүгү Аңыртынын суусунун боюна жеткенде, кажерге келдик дегенде жаан себелеп турган дейт, кичине майда жаан. Анан Мария аялы бетин калкалап аткан дейт. Анан кайсы Аңыртага келиптин, ой карачы. Эми Кочкор кандай жакшы, өзүбүздүн жер деген өзүбүздүн жер деп. Ошо Аңыртынын суусуна берчи дегенде, бир чөйчөк суу алып келгенде ичти дейт. Ичип турган чоң атам айткан экен, айылга жетпей калат бекен деген экен. Ошол Аңыртынын суусун араба кечип өткөндөн кийин үзүлдү дейт. Ошо 30-жылдын Кочкорго жетип калган. Ошо Кочкорго жетти, айылына келди, айылына конуш, жерлик келди, бирок конушуна баратат да. Анан ошо арабанын үстүнө үзүлгөн экен. Ошо өзүнүн кыштаган. Бул ошо 1930-жылдын май айы деген жайында дейт. Жай деп айтышат. Жай мезгили экен да. Анан Сагынбай өлүп деп туугандардын баарын элге кабар айтып, анан ошонун баарын Сагынбайдын болгону бир тууган Алишердин эле балдары бар да. Алар деле жаш болгондо. Анан калганын эле ошо биздин чоң аталар башкандай эме бир тууган кайнеси, бир тууган Абдрахман деген жанагы Сейнеп эженин бир тууган Абдрахман болгон. Ошо Абдрахман чоң ата, Ыбыштар чогулган, жанагы жерге коюп сөгүн берип Куран окушкандан кийин бул Сагынбай эл тааныган киши, жайын билбесе болбойт деп, анан ошол Аңыртынын берки бетинде Кара Сас деген айылдын, Коштөбө деген айылдын үстүндө
Айманбет деген конуш бар. Ошол жерде конуш экен. Ошо Айманбеттин бетине коюлган сөзү ошо Айманбетке тиги айылдаштар болуп коргон салышкан. Азыр белгилүү анын Азыр болгон жери. ошол коргон, бул коргон бетте турат, мындай кыйшык. Бирок коргон жана пайса сыяктуу айылдаштар кол менен жасаган ылай коргон. Сагынбайдан башка бир киши коюлган эмес ал жерге. Коргон ушу күнү бүгүнкүдөй сакталып турат. Азыр да турат. Кайсы айылга Азыр жанагы Орманхан айыл деп коет. Бүгүн Орманхан, ошол Орманхан 2 айылдан турат. Карасаз, Каракүнгөдө. Ошо Карасаздан чыга бергенде Айманбет деген конуш бар. Ошо Айманбеттин бетинде турат. Азыр биздин айылдыктар чогулуп, эми баягы тарыхый эстелик жок болуп кетпесин үстүн чатырлап тосуп коюшту. жакшы кылышыптыр. Анан Манастын баягы 1000 жылдык болоктунда 1995-жылы баягы эл келет, алыстан келгендерге деп анан Сагынбайга чоң коргонду, ал жолду Айгыр жол деген жерге жолдун боюна салышкан. Ал жерде эмес сөөгө. Үнөөсүн сөөгө Айманбетте турат. Бүгүн да жана коргон сакталып турат. Эстелиги турат. Ошо коргон турат. Агай, сиз Сагынбай Манасчы менен үй бүлөлүк, туугандык мындай байланышта болгонуңуз үчүн аябай көп маалымат айтып берип атасыз да. Ошо менен кызыкканым агай, Сагынбай Манасчынын урпактары да, анын балдары, кыздарынын аттары ким болгон, анан азыр барбы урпактары, болсо каякта жашашат? Ошо боюнча айтып берсеңиз. Сагынбай эмес, эми биз Орозбакты атабыздын деп коелу. Орозбактын урпактары азыр ошол Кочкордо негизги Кочкордо турушат баары тең. Анан эми адамдар болгондон кийин айрымдары шаарларга көчүп кетип жашагандары бар. Кыздар болсо турмушка чыгып кеткен. Орозбакты атабыздын 2 уул болуп атпайбы? Сагынбайдын агасы Алишер болуп атпайбы? Алишерди 3 аял алган. 3 аял, жана айтпадым 3 аял. Биринчи аялынан 3 уул болгон. Байбоосун, Шайдылда, Абдылда деген. Экинчи аялынан 1 уул болгон. Сырканбет, анан 2 кыз болгон. Кыздары Бибалима, Жеңкан деген. Үчүнчү аялы Мариядан дагы 1 кыз болгон, Сабира деген. Бул Алишердин тукумдары да. Ал эми Сагынбайдын өзүнө келе турган болсок, Сагынбайдын өзүнүн 4 кызды атпайсызбы? Эң ошо Сайнаби энебизден Назыр биби, Бурул биби, Токто биби, анан Бибира деген 4 тең балдар, кыздар бар азыр. Ал эми 2 уул Амангул, Жамангул. Амангул болсо ошо 22-жылы туулган дейт, 1922-жылы. Амангул аябагандай таланттуу болуп, ошо атасынын баралына келгенде атасынан ашкан манасчы боло тургандай талант болуп, мектепте окуган эле ушул манас айтып атасы өлгөндөн кийин. Атасынан жаш калган да. 22-жылы болгондо 8 жашында калып атпайбы? Анан ошо мектепте окуучунда атага чыгып манасчы болуп, эмете башлаган ушул теңчтары айтчу, биздин директор агай болгон Айдар агай деген агайыбызды айтып калчу. Амангулду манас айтканда окмуш айтчу деп, башкача айтчу деп. Анан жанагы 39-жылы Москвада декада болбодубу? Ошол декадага конкурс болгондо манасчыларды алганда, ошо конкурс болуп, ошо манасчылардын арасында жеңгендерин Амангулду алып барышкан. Сагынбайдын уулу. Сагынбайдын уулу Амангулду барып, анан Москвадан тиги манас айтып, аябаганда эл кубаттап, ал жерге бир 2 эле манасчы барган, чынын айтканда. Анан белекке грамотадан белекке алтын саат алыптыр. Алтын саатынан чыкса Ыбрайым Абдрахманов астынан жолугуп, балам мына атанын ордуна жоготпой сен басат деген ушул деп кучактап куттуктаган экен. Анан Амангул эметип кетип, атам келбей калды, ошо атамды көргөн сесиз деп анан саатымды чечип бердим деп ошо Ыбрайым Абдрахманов саатын берген экен. Ошентип чоң таланттуу манасчы, келечекте бир чоң алып манасчы чыкмак да. Анан согуш башталып калды. 39-жылдан кийин 41-жылы 2 жылдан согуш башталып калды. Айрым маалыматтарда ошо өзү 24-жылы туулган, 23-жылы туулган деп айтышат. Ошо жашын 1 жашка, 2 жашка көбөйтүп, жигит курагында эле согушка кетип, анан согушта 41-жылдан 45-жылга чейин Аман-эсен согушкан экен. Аман-эсен согуш үйүнө кат жазып турган болгон. Анан согуш бүткөндөн кийин өзүң билесиң, 8-майда Германия жеңилдим деп кол коюп бергенден кийин эл аралык келишим боюнча СССР Америкага кошулуп, Японияга каршы Японияга каршы согушка которгон аскерлердин ичинде Амангул Сагынбай уулу болгон. Ошолдо болуп, ал жерде жүрүп 46-жылы үйгө кетем деп атканда ошол гранатта жарылып өлгөн экен. Ал кишинин үйлөнгөн жок, жайланган жок, тукум алган жок да. Ошентип кыргыздын бир чоң таланты, Сагынбай аксакалдын таланттуу уулу Амангул
соғыштан жазылбай да калды. Согушта Ошентип кыргыздын бир чоң манастын эчтеке мурас калбай калды. Ал эми Жамангулу деген баласы бул эмеде калган, аман калган. кичирээк болгон. Жамангул атасы өлөөрдө туулган экен. Ушу 29-30 жылдардын ичинде туулган, 29-жылкы деп жүрчү. Бул Зейнеп энеден. Бизди таякка деп койчу, мен ал киши менен да сүйлөшүп калдым. Жамангул сыртынан караганда ушу атасынын куюп койгондой эле окшош киши эле, тим эле сүрөттөгүдөй эле окшош болуп турчу. Бирок бул киши эч кандай манас эчтеке айткан жок. Көп жылдар бою айылдан кетип калып балыкчыда жанагы машина айдап шофер болуп жүрүп, анан ошо балдары да ошол жакта чоңоюп калды, балдар кыздары дагы. Анан 1995-жылы жана Манас миңде Сагынбай Манасындагы юбилейин өткөрүп, анан ошо күмбөз салышып, анан ошол эски Электр деген айылдын жанынан Жамангулга атайын үлүш жер бөлүп беришип, ошол жерге сарай бар болчу, эски. Ошол жерди беришкен. Ошол бул ошо жанагы Сагынбай Манасчы өлгөн жерге жакын жерде беришкен. жаңы күмбөз турган жана ошо күмбөздү карап, анан анан ал киши айылга келди акыры. Ошол жерде туруп азыр көз өтүп кетти. Ал киши дагы Жамангул да, бирок ал киши Манасындай таланттуу болгон жок да. Анан ал кишиден 3 уул калды. Азыр Өмүрбек болот, анан Мирбек деген. Анан кыздары бар, Райкүл деген кыздары бар, дагы башкалары мен унутуп атсам мүмкүн, бирок эми кыздары да калды. Ошол менен укум-тукуму тең баары тең ошо Ормонхан деген айылда турушуп, ошол жерди иштеп турушат. Тууган уруктарым баары тең ушул Алишердин балдары деле, тиги Сагынбай чоң атанын балдары деле мурун ошол бир ража болуп, Ормон уулу болуп иштеп турушчу. Азыр кандай болду билбейм. Мария деген аялынан Мариядан 2 кыз болгон. 2 кыз болгон, Нурила, Гүлира деген. Бул Мариядан бул 2 кыздан башка Эсенгул Алмат деген 2 баланын 1 кызы болгон экен, 5 болуптур. Сагынбайдын уулдары болгонбу? Ошо анан бирок жаш кезинде чарчап калды да. Бирок чарчап калды. Ошо Эсенгул деп атайын, Эсенгул эл деп, анан Алмамбет деп, Манастын чоросу деп. Анан 1 кыз, кичинекей, ошо 2 кызы калган, Нурила, Гүлира. Булар да турмушка чыгып, булардын да, бул кишилердин да тукумдары бар да. Бар. Башкача айтканда, Сагынбай чоң атанын урпактары бар. Негизинен ушу Алишер менен Сагынбайдын балдары, укум-тукумдары турушат негизинен. Кыздары болсо, баягы кыздарга тиешелүү ар кайсыга турмуш курушуп, тарап кетишкен. Урпактарынан тышкары бизге маанисиз шакирт калышы да. Сагынбай Манасчыдан эми шакирт болуп, өзүнүн баягы тарбиялаган шакирти, өзүнөн кичүү болбосо да бир тең туштары, таланттуу тең туштары кимдер болгон, андан үйрөнгөн шакирттер, башка манасчылар кимдер болгон? Биз эми бизге жеткен манасчылар чын эле Алпы Сагынбай да, эң эле Алпы. Көркөмдүү жагынан дагы, Манастын көлөмү боюнча дагы, жана Манастын өзүн алсак, Семетей Сейтектүү болсо жазылбай калды, бирок Сагынбайды өзү манасчы менен Семетей чим деп айтчу экен. Найманбай менен Семетей жазылбай калган экен. Сейтегине баарын айтчу экен, анан ошо Найманбай менен айтышканда, балыктын уулу Найманбай менен айтышка түшкөндө. Найманбай айтып атат Сагынбайды: жай айтасың Семетей, кыш айтасың Семетей, кийгенин кара көрүп беттеметей деп, Семетейчи деп билишчү экен. Семетей ушундай көркөм айтчу экен элди. Анан эми Сагынбайдын таланты жөнүндө мен өзүмдүн чоң атамдын айткан эскерүүсү бар эле. Ал киши мынтип айтчу: жайдын күнү аңыртын үстүнө жайлоого чыгып, анан бир 20-25 киши катар отуруп, анан Сагынбай чоң атабыздын ошо Сагынбайдын Манасын угабыз көптөн бери укпай калды деп шерине кылышат да. Анан баягы күндүз кечке мал салын жайлап келген, кечинде бир үй алат дагы, бир кой соёт. Анан кечки тамакты бергенден кийин эт салып коюшат. Анан ошол эт салып коюп, ошо кеч кирген мал жайлагандан кийин баштап бир сире тамашканан эт бышканда, анан таң атканча Манас айтат экен. Анан ошо Манасты угабыз деп келген элдер үйдү керегелерин эмесин карашып, бүт жылан караштап салышып, ук керегелерден карап сыртка чейин тегеренип отурат. Жаан жаап келсе да тарабай угат дейт да, ушундай. Анан кечки таң атканча айтып, анан таң аттардан эт бышканда, анан баары тең отуруп эт жешип алып, анан эл тарап кетет экен. Баягы элдер оокатын келет, Сагынбай аксакал уктайт экен. Анан эртеси күнү келгенде, эртеси күнгө да ошондой кечинде таң атканча, ошондо Сагынбай
Манас чоң казатты баштап ошо 20-25 күн тынбай айтып чоң казаттын аягын чыккан эмес дейт. Ушунчалык көлөмдө. Ошол чоң казат жазылып алганда аябай чоң. Бул чоң. Ошону Ошол Сагынбайдын айтканын өзү катышкан кишинин эскерүүсү да, өз кулагы менен уккам ошо чоң атам айткандарын. Сагынбайдын манасы ушундай чексиз эле деп. Эми ушул Сагынбайдан кийин манастан баары эле Сагынбайдан таасирленсе керек да. Эми Сагынбайды уккандан мисалы үчүн ошол эле заманда шапактар жанында жүрүштү көрдү да. Найманбай да манас айтчу. Бирок чыныгы өзүнүн шакирти катары Ыбырайым Абдрахмановду айтсак болот да. Ыбырайым Абдрахманов молдо катары жазгыч болуп барып, ал баарын өткөрүп алды. Анан тиги Сагынбайды жазып отуруп, аянан кийин өзүнүн вариантын айтып чыккан. Кол жазмалар фондунда Ыбырайым Абдрахмановдун бир варианты сакталган. Анын варианты бирок анча айырмаланбаса керек Сагынбайдын. Жок, эми Сагынбай ушундай көлөмдө айта албайт да баары. Тиги талант. Бирок сюжеттер окшош. Ошол нукура шакирти деп айтса болот. Ошол жүздөн түз таасирленип. Ал эми айтпаса да жазуу түрүндө вариантын сактап калып. Жок, айткан экен. Айтып өзү манас жазып чыккан. Өзү толугу менен жазып чыккан. Анан эми дагы андан башкалар деле болсо керек, бирок жүздөн түз Сагынбайдын үйрөндүм деп деле эч ким мындай эскерген жок. Бирок азыркы манасчылар ушу азыр мен манас айтам дегенди баары эле Сагынбай менен Саякбайдын эле манасын айтып атышат да. Азыркы манасчылар баардыгы Сагынбай менен Саякбайдын. Анткени 50-жылдардын 58-жылдары жанагы бириктирилген вариант чыкты. Сагынбай менен Саякбайдын вариантын 3 китеп кылып чыгарбады. 4 китеп кылып, 2 манас анан Семетесет. Элдин көбү ошондо манас деп окуп калыштан кийин академиядан манастын Сагынбай Ырысбаковдун толук өзүнүн варианты басылып чыкты. Саякбай Каралаевдики чыкты. Азыркы манасчыбыз деген бар, ушул эки эле манасчынын китептерин окушту да. Ошондон улап окуп эле ошол манасты эле айтып атпай, бирок менин бир мындай эме болгон жерим, ошо манасчылар ошолордун манасын айтып атат да, бул манас айтты, манас аян болуп келди деп эле алардын атын эскербейт да. Ошо манас Сагынбайдын манасын айтып атат. Маалыматтын булагын айтпай атпайбы? Анан манас как будто манас өзү келип айтып кеткендей эле. Ал эгерде азыркы жаш манасчылар манасты айтып аткан болсо, анда өзүнчө вариант кылып, таптакыр башкача кылып айтса анда макул дейт эле. Бирок манастын баары эле ошо Сагынбайдыкы негизинен. Же Саякбайдыкы болуп атпайбы? Бул эки манасчы азыркы кыргыздардын классикалык вариант, ошо эки манасчыныкы деп кабыл алынып калды да. Туура элеби сиздин оюңузча? Туура эле да. Эми бул туура. Сагынбай менен Саякбайдын ашкан азырынча манасы жок да. Бирок азыркы манас айтып аткан балдар ошо Сагынбайды дагы, Саякбайды да эскерип, Сагынбайдын айтканы боюнча да айтканда же Саякбайдын айтуусу боюнча деп айтса, деп атын атаса куту сүйнөт деп коет эмеспи? Ошентип калат эле да. Ошондо эл эсинде калып, Сагынбай деген манасчы экен, Саякбай деген манасчы экен деп калат да. Анан баягы Аштойлордо эле Сагынбай арзыраак айтылып, Саякбай көбүрөөк айтылган менен мындай манас аткарууда көп деле айтылбайт. Манас айтылат деп коет го элдик. Ал эл чогулуп келип, чогулуп алып билбей отуруп алып айтып жастыргандай вариант түшүнүк ушундай болуп калат да. Элдик вариант деп коет. Эл чогулуп алып жазбайт, жастырган эмес. Аны деген конкреттүү кишилер айткан да. Сагынбай айткан, Саякбай айткан. Ошон үчүн айтканда, ырдаганда ошол айткан кишинин варианты деп айтып койсо, бул мындай салтка да ылайык болмок. Өлгөн арбактарда сыйлаган болот эле да. Ушуну мен кээде ичимен ойлоп коем. Мисалы үчүн музыка жазгандардын аты аталат. Ыр жазгандардын аты аталат. Жазган бул, автору, оонун чыгарган бул деп. Ал эми манасты жастырып кеткендердин аты аталбай калат атпайбы? Манас негизи элдик деген менен аны жастырып кагазга түшүргөн адамдар белгилүү да. Белгилүү адамдар. Бизде азыр 40ка жакын вариант деген менен ал вариант баары окшош эмес. Айрымдары ашып кетсе 5-10 барактан турган да варианттар бар. Эң эле мыктылары ушул 5-6 эле болот. Ошолордун эр асты Сагынбайдыкы, анан Саякбайга мурун таралды эл арасында. Азыр болсо Багыш Сазановдуку чыгып атат, Шапак Рысмендиевдикин чыгарып атса, ушундай аз эле манастар чыгып атат. Алар кол жазма боюнча турат. Эми ал кол жазманы барып эч кимди көп окуган жок. Баары окуганын баары эле даяр китептен Сагынбайдын вариантынан же Саякбайдын вариантын алып атышат да. Бул белгилүү нерсе. Ошон үчүн манас айтканда ошо манасты айтып жастырып кеткен адамдардын атын атып койсо, алардын арбагы ыраазы болот эле. Мен ушундай деп ойлойм. Агай, Сагынбай Орозбай уулунун өмүр баянын дагы тереңдеп изилдөөгө
Анан өмүр баян эле эмес, ошо Сагынбай Манасты жаздырып кеткен Манас эпосун изилдөөгө зарылчылык, изилдөө деңгээли кайсы деңгээлге жетти? Анан дагы зарылчылык барбы? Дагы изилдеш үчүн эмне кылыш керек дагы? Бул эми бул Манас кыргыз элинин эң бай, эң мындай көнөрүс мурасы деп айтсак болот да. Манасты биз азыр жөн гана баягы Манасты айтуучу жаттап алып айтып эле ошо Манаска баягы Манас атабыз Манас айтып атты деп эле ошондой примитивдүү түрдө эле мамиле кылып атпайбызбы? Манасты чындап келсе изилдөө аябагандай керек болуп турат. Илимий жактан изилдөө. Бул адабият жактан көркөмдүүлүгүн, ыр уйкаштардын курулушун, Манастын өзүнүн мындай пайда болушун кандай деңгээлде болгон, канча кылымдарга чейин деп изилдесе болот. Ал эми тарыхый жактан бул тарыхый булак да өзүнчө эле. Мисалы үчүн мындай деп айтканга болбойт да, кыргыздар бир жомок айтып эле, анан ошо жомокту ишенип эле ушу деп. Жок, андай деп айтканга такыр болбойт. Манас биздин тарыхыбыз деп ишенген да ата-бабалар. Ошончо эл ишенгенден кийин ал Манастын өзөгү тарыхый окуядан турганда ошого эл билген. Бирок ошол окуяны ырдап отурушуп, жана жомок деңгээлге көркөмдөп атышат да. Бирок өзөктө тарыхчы атат да. Ошон үчүн эл болбой эле ишенет. Мисалы үчүн Мурдуттугунун Сеңгирдей көрүнгөндө жегидей дегенде бул эми көркөмдө да. Андай адам болбойт да. Бирок ошо Манас деген киши болгонун, кыргызды баштап согушканын, эми Манаста кимдерге каршы согушат? Манаста эгерде биз негизги Манастын душмандарын карай турган болсок, калмактар деп айтылат. Бирок калмак бул кыргыздын фольклорлук душманы. Анткени калмак эң кийинки мезгилде 17-18 жылында бир 50 жылдан ашык калган да ошо. 50 жылдан ашык кыргыз менен согушту. Анан ошол калмактын согушу көп адам кырылды, анан элдин эсинен чыккыс болду. Калмак кыргыздарга фольклорлук душман болуп калды. Калмак десең бул кыргыздай эле эл. Бирок калмак десең кыргыз душманга деп түшүнүп калды. Ошондон калмак баардык эпикалык чыгармаларга калмак кирген. Манаска да чапкалды. Манаска да. Эгерде биз калмакты алып салсак, ал эми кийинки доордо алып салсак, Манаста кыргыздын душманы ким? Манастагы эң башкы душман кара кытайлар. Анан Манжул, Кытай деп эле коет. анан Ишибе, Солон, Чүрчүт дейт. Чүрчүт деген бул чүржендер. Солону бар, Ишибеси бар. Ушунун баарын карап көрсөң, булар биригип бир гана мезгилде мамлекет курушкан. Кара кытайлардын мамлекети ушул элдерди башкарып турган. Кара кытайлардын башында ушул элдер бир курамда болуп, ушул гана мезгилде бириккен, башка малды бириккен эмес. Бул жанагы Кара Кытай мамлекети, же болбосо илимде Кидан мамлекети, же болбосо кытайлар Ля мамлекети. 10-чы кылымдын башы 12-ге чейин. Ушул маалда Кара Кытайлардын негиз салуучусу илимде Абоси деп жүрөт. Тиги монгол тилдер Элүй Амбагай деп жүрөт. Элүй деген титулу менен бизде Жолой деген сөздүн сакталышы. Бир эле да. Бул боюнча Болот Юнусалиевдин жана Манастан илгери айтканда изилдөөлөрү бар экен. Элүй деген ал орусча жазылган. Эмесең Үйлү же болбосо Жолой эле деген сөз, эгер манжыр тилинен которсоң, ошондой эле окшош. Анан Амбагай же болбосо дейт. Ал эми Рашид ад-Динди окусаң, бул кишинин атын Амике деп атпайбы? Амике деп. Бизде Алоке болуп атпайбы? Бул эми Кара Кытайлар менен болгон согушту эле чагылдырып атат да. Ушул тарыхый жагын эгер муну тереңдеп изилдеп тургансаң, Манас тарых булагы катары кадимкидей кызмат кылып берилет. Кадимкидей. Биз муну азыр тереңдетип карай элекпиз. Кийин акырындап бар бул баары өз ордуна келет. Кыргыз тарыхын окууда Манасты булак катары кеңири колдонгон мезгил. Муну каралбаган себеби эмнеде агай азыр? Эми илимпоздордун жетишсиздигиби? Тарых илиминин өнүгүүнүн деңгээли ушул келатат акырындап. Мурун эми тарых илими калыптанды. Чын айтымда Кыргыздын тарых илими илим катары согуш, могу эле дүйнөлүк экинчи согуштун жылдарында андан кийинки нерселер калыптанып бүттү да. Кыргыздын өзлөрүнүн улуттук тарыхчылары пайда болду да. Болбосо башка жактан келген адамдар изилдеп атышкан да. Анан илим катары калыптанганда негизинен баардык эле булактар менен кошо кыргыз элинин Оз эки тарыхый булагын да колдонуш керек эле да. Бирок Совет маалында буга көңүл бөлүнгөн жок да. Чын айтканда саясатка, идеологияга байланыштуу баягы байманапчылык, анан кийин уруучулук деген түшүнүктөрдүгө мындай кысым болуп, бул жаатта изилдөө болгон жок да.
ошон үчүн туруп калды. Эми мына Совет бийлиги кулагандан кийин азыр ошо тарыхка болгон, элдик тарыхка болгон кызыгуу көбөйүп, аны аша чаап, баягы ар ким өзүнчө санжара ойлоп табышып, ар ким өз билгенин жазып, кынга чейин бузуп, ал санжараны жок кылып баратышат. Бирок санжараны ошол ооз эки тарыхты пайдалануу баары бир эртеби кечпи калат. Себебинде бизде Советтин мезгилинде да жиналган ооз эки тарых. Андан кийин дагы тарыхый маалыматтарды берген булактар бар да. Ошол негизги себеби эле Совет бийлиги кылгандан кийин финансы каражаттары начар болгондуктан тарых илми болгон, анткени кадрлар өспөй калды, анан токтоп калды бир аз. Азыр эми баягы нукка түшүп, улам кеңири болгон сайын жаштардын арасында Бирок үмүт бар келечекте. келечекте сөз болот. Анткени жаштарда көп тил билген, көп маалыматты камтыган жаш адистер пайда болуп атат. Анан алар деген биздин фольклордукка да карап атат. Мына алардын бириси өзүңсүң. Ооз эки тарыхка да кайрылып атат. Ошо ооз эки тарыхты илимдеги фактылар менен аралаштырып изилдесе баардыгы ордуна чыгат. Этнография бул тарыхтын бир чоң булагы. Бул булакты биз тилдик булак бар, лингвистик, этнография булак бар, фольклордук булак бар. Муну биз кетирбей, ошо кыргыз тарыхын сөзсүз пайдаланышыбыз керек. Келечекте бул чоң булак деп айтсак болот. Рахмат агай, абдан кызыктуу маек курганыңызга. Манас эпосу менен тарыхтын байланышы, ушул тегерегиндеги маселелер боюнча атайын атайын өзүнчө берүү арнап дагы сизди чакырабыз. Азыр болсо эми коштошууга убакыт келди деп ойлоп атам. Бүгүн биздин студияда белгилүү тарыхчы, тарых илимдеринин кандидаты, доцент Рыскул Жолдошев агай болду. Биз Сагынбай Орозбак уулу манасчыбыздын өмүр баянына тарыхчылык көз караштан карап маек курдук.